Урматтуу депутаттар, ордуңуздарга отуруп алсаңыздар, жумушубузду баштайлы. Бүгүн комитеттин жыйыны чакырылгандар. Баарыңар ордуңуздар, отуруңуздар. Адзел. Эшикти жапкыла. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар. Урматтуу бүгүн комитеттин жыйына чакырылгандар. Урматтуу депутаттар, күн тартиби алдыңызда да турат. Малина Абдрахманович, күн тартиби алдыңызда да турат. Күн тартиби боюнча 8 маселе карайбыз. Анан ар кандай маселелерде 5ке жакын маселе бар. Урматтуу депутаттар, күн тартиби боюнча кимде кандай сунуш бар? Депутаттарда жок бу, анда сөз президенттин жана министр кабинетинин өкүлүндө. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар, урматтуу Даниэр Эмекович, ар кандайга биздин бир макулдашуу тиркемебиз бар эле, тескемебиз, ошону киргизип койсоңуздар, бул Кыргыз Республикасы министрлик кабинетинин караштуу жеке маалыматтарды коргоо боюнча мамлекеттик агенттигине каражат бөлүп берүү боюнча. Макул сөз депутат Бекешев Дастан Далабаевичте. Урматтуу депутаттар, бул маселени колдоп бериңиздерди суранам да. Бул жаңы агентство болуп атат, алар айлыксыз дагы эле иштеп атышат да. Түзүлгөн, бирок дагы эле акча бизден өтүш керек да бюджеттен. Макул сөз депутат Маматалиев Марлен Абдрахмановичте. Рахмат, урматтуу депутаттар. Ар кандай маселелерге Жогорку Кеңештин биздин өзүбүздүн ишмердүүбүз боюнча дагы бир токтом бар эле. Ал мындай жабык эшигинде айтып берем. Ошондо киргизип койсок анан түшүндүрүп берем. Макул. Башка сунуштар жок, урматтуу депутаттар? Анда жок болсо ким? Жокпу? Анда күн тартибине айтылган сунуштарды эске алуу менен дошко коем. Дош бериңиздер, макул. Каршы жок, бир дош менен кабыл алынды. Анда күн тартиби менен кетсек. Күн тартиби боюнча биринчи маселе: Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттары Бекешев, Абиров, Төлөнов тарабынан демилгеленип киргизилген Кыргыз Республикасындагы кепилдик фонддор жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөр киргизүү тууралуу Кыргыз Республикасынын мыйзам долбоору биринчи окууда киргизилет. Баяндамачы: Бекешев Дастан Далабаевич, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты. Чакырылгандар: Бөкөнтаев Куанычбек Кеңешевич, Кыргыз Республикасынын Улуттук банк төрагасы. Төлөгөнова Аида Бешиналиевна, мамлекеттик ипотекалык компания Ачык акционердик коомунун башкармалыгынын төрайымы. Абакиров Малик Айдар Бактабасович, кепилдик фонд Ачык акционердик коомунун башкармалыгынын төрагасы. Келиштүүбү айтылгандар? Анда сөз баяндамачы Бекешев Дастан Далабаевичте. Урматтуу депутаттар, бизде кепилдик фонд жөнүндө мыйзам бар. Кепилдик фонд азыр мына бизде иштеп атат. Мисалы, бирөөгө акча жетпей калса, банкта кредитти алганда кепилдик фонд ошол жерде кепилдикти бериши мүмкүн. Азырынча кепилдиктер көбүнчө мындай ишкерлерге берилет. Бул мыйзам долбоору менен биз урматтуу депутаттар менен дагы ошо кеңейтүү боюнча нормаларды киргизип атабыз. Азыр ипотека боюнча биз ипотеканы алгандарга дагы кепилдикти берели деп атабыз. Мисалы, биринчи первоначальный взнос жок болсо, алар кепилдикти алганга укуктуу болуп калышат. Бул бир эң негизгиси өзгөртүүлөр. Экинчи өзгөртүүлөр бул кепилдик портфелдер деп ушундай биз сунушту киргизип атабыз. Мисалы, ошол эле банктар, алар ошол портфелди көрүп өзүлөр ушундай кепилдикти берсе болот. Кепилдик фонд өзүнүн портфелди көрсөтөт, банктар ошол портфель негизинде уже кепилдиктерди автомат түрүндө бериш мүмкүн. Бул жерде дагы мөөнөттөр кыскарылып жатат кепилдик берүү боюнча. Башка нормалар бул көбүнчө редакциялык негизинде. Колдоп бериңиздерди суранабыз. Рахмат.
Урматтуу депутаттар, суроолор барбы? Аталган мыйзам долбоору боюнча. Жокпу? Сурооңор жок болсо, анда урматтуу депутаттар, комитеттин чечими алдыңызда да турат. Комитет чечими биринчи окууда аталган мыйзам долбоору жактырылып, биринчи окууда жогорку кеңештин жыйынына алып чыгуу. Анда комитеттин чечимине добуш кылсаң, добуш бергендер макул. Каршы жок, көпчүлүк добуш менен кабыл алынды. Күн тартибиндеги экинчи маселе Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Маматалиев тарабынан демилгеленип киргизилген Кыргыз Республикасынын аймагында полимер пленкасынын пакеттерди жүгүртүүнү чектөө жөнүндө жана Кыргыз Республикасынын укук бузуулар жөнүндө кодексине өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу Кыргыз Республикасынын мыйзамдарынын долбоору биринчи окууга киргизилет. Баяндамачы Маматалиев Марлен Абдрахманович, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты. Экинчи окуу. Кыргызчасында турабыз, орусчасында. Экинчи, кечиресиздер урматтуу депутаттар, бул жерде туура эмес жазылып калыптыр. Экинчи окууга киргизилет. Экинчи окууда каралат. Рахмат, саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар. Сиздердин карооңуздарга ушу Кыргыз Республикасынын аймагында полимер пленкасынын пакеттерин жүргүзүүнү чектөө жөнүндө жана ошондой эле Кыргыз Республикасынын укук бузуулар жөнүндө кодексин өзгөртүүгө киргизүү тууралуу мыйзамдарды кирип жатабыз. Слайдка бир аз көңүл буруп койсоңуздар. Урматтуу депутаттар, эми билебизди баардыгыбызга маалым болгондой, бул пакеттердин зыяндыгы бир гана адамдарга эмес, ошол эле бирдин жаратылышка жана ошондой эле биздин ошол жаныбарларга дагы зыяны өтө көп келип жүрөт да. Мына өзүңүзгө белгилүү болгондой, керек болсо ушул пакеттерди жана бизди өрттөгөндө ар кандай рак оорулары чейин алып келе турганы бул маалым да. Кийинки слайд көрүп атабыз, мына биздин суктанган жаратылышыбызды болгон жерлеринде, ал эле эмес тоолорунда, көлдө, айтор баардык Кыргызстаныбыздын жакшы жерлеринде мына ушундай көрүнүш болуп калды. Буну баардыгыбыз көрүп атабыз. Ал эле эмес ар кандай ошол жерлерде туристтерди алып келебиз деп мактанабыз дагы, бирок тилекке каршы ушундай көрүнүшкө ээ болуп атабыз. Кийинки слайд тилекке каршы ушул пакеттерди боюнча бизде өзү негизи завод болуп, ошол жерден баардык эле перерабатывающий болуп кетип калса бир жөн эле, бирок бүгүнкү күнү бизде ошол канча свалка болбосун, ошол свалкалардын баардыгын биз күйгүзүп атабыз. А күйгүзгөндө бул түздөн түз ошол адамга, адамдын ден соолугуна өтө чоң вредди алып келет, өтө чоң ушундай кесепеттерди тиет экен. Ал эле эмес, ушул бөбөктөрүбүзгө дагы керек болсо тамак аркылуу, тамак аш аркылуу дагы эгерде күйгүзө турган болсо келет экен да. Кийинки слайдка көңүл буруп койсоңуз, ошо айткандай бизде 406 свалка болсо, ошонун 107 гана иштейт экен. Биз бүгүнкү күнү ушул 3000 тоннаны сырттан алып келет экенбиз жана өзүбүз ичинен чыгаргандагы бир 3000 тоннага жакын болот экен. Кийинкиси, эми урматтуу депутаттар, бул жерде пакетти бир доло жок болуп калсын дегенден алыспыз, алар болот. Мына менин колумда карап көрсөңүздөр, өзүбүз азыр күндө колдонгон эки ушул глобустан, фрунзеден ала турган пакеттер, булар болгону разлагаемый. Мындайча айтканда полимер 400 жыл разлагаться этпесе, а мондай пакеттер ушул болгону бир 4-6 айда разлагаться этип жок болуп кетет да. Эми биз келечекте эгерде ушундай пакеттер болбой калсын деп мага бир депутаттар айтып атпайбы, мындан ары эмне пакеттер болбойбу деп. Жок, алар болгот. Болгону ошол полимерден эмес, ар кандай разлагаемый нерселер бар экен, крахмалдан жасалат экен, бир топ дагы башка сырьёлор бар экен, химикаттар менен кошуп койсо алар 4-6 айда разлагаться этип жок болуп кетет экен. А азыркы колдонуп аткан күнүмдүктө көбүнчөсү алып келип аткандар, алар 400 жыл 500 жыл разлагаться этпейт экен. Жана дагы бир жолу кайталап кетейин, мына бизде азыркы глобуста берилип аткан, фрунзеде берилип аткан булардын баардыгы разлагаться этилген эле жакшынакай эле пакеттер. Болгону биз ушуну азыр мыйзамдаштырып койсок ошол туура болобу деп сиздердин сунушуңуздарга киргизип жатабыз. Дүйнөнү карап көрсөк, баардык дүйнөнү карап көрсөк, картасын ачсам кийинкиси, дүйнөнү карап көрсөк, бул практически бүт дүйнө ушундай пакеттер менен колдонот экен. Биз дагы буга бүгүн болбосо эртең келишибиз керек. Туура эми мыйзамды биз чыгарганга байланыштуу мындай маселелерди биз киргизишибиз керек. Бул биздин экология, бул биздин
зеленый экономика, бул биздин келечек, бул биздин өзүбүздүн туристтик болгон жерлерибизге өзүбүздүн салымызды кошолу деген ниет менен кылып жатабыз. Урматтуу депутаттар, экинчи окууда каралып атат, колдоп бериңиздерди суранабыз. Бул 24-cü жылдан баштап, бул эртең эле токтоп калат дегенден алыспыз. Биз ишкерлерге бул разлагается. Мы предлагаем разлагающиеся. Марлен Абдрахманович, мен тактап алайлы, урматтуу депутаттар. Башында мен бул мыйзам долбоорду биринчи окууда деп окуп кеттим элем. Марлен Абдрахманович экинчи окууда дедиле, оңдоп. Бирок азыр мага азыр келип айтышты. Биринчи окууда бул мыйзамыңызды караганда сиз кайтарып алган экенсиз. Биринчи мыйзам. Азыр бул өзгөрүлүп тур толугу менен. Ошондуктан урматтуу депутат, бул мыйзам долбоорду биринчи окууда карап атабыз, концепциясын карап атабыз. Ошону тактап алайлы. Аз концепциясы экинчи эмес, биринчи окуу. Ошол урматтуу депутаттар, бүтүнө ушуга кетип атат, биз деле буга барышыбыз керек. Бүгүн болбосо эртең баары бир бул маселе көтөрүлөт. Бул жөнүндө министрликтер ар кандай жолдорду карап көргөн, налог да киргизип көргөн, бирок тилекке каршы бүгүн эч тыянак чыкпай атат жана иш жүрбөй атат. Ошондуктан биринчи окууда каралып атат, концепциясын колдоп бериңиздерди суранабыз. Рахмат. Суроолор болсо жооп берген даярбыз. Сөз суроо бериш үчүн депутат Бекешев Дастан Далабаевичтер. Мирлан Марлен Абдрахманович мына уже канча жолу бул сунушту чыгарып атат. Бул туура эле сунуш 22-cü жылдан баштап Евросоюз жана башка өлкөлөр ошого өткөн. Бирок чындыгында Марлен Абдрахманович сиз кандай ойлойсуз билбейм, бирок менимче бул полумера да. Себеби бул жерге не только пакеттерди кошуш керек. Мына ушундай тыюулар киргизилгенде негизи атайын пластиковый трубочкалар, билесиз да, сокко ушундай эмелер, сокту ичкен трубкалар, ватный палочкалар, анан тыгы одноразовый тарелкалар боюнча биз аларды хотя бы 26 жылдан баштап аларга дагы тыюу салсак, себеби бул тенденция дүйнөдө болуп атат, биз дагы ошондон калып калбайлы да. Экинчи окууга ушундай сунуштарды берсем сиз кандай көрөсүз ушул боюнча? Рахмат, Руслан Албаевич. Эми өзүңүз айткандай, бүт дүйнө буга өтүп атат. Биз дагы муну калыптап, муну колдоп кетишибиз керек. Керек болсо сиз айткан башка дагы продукцияларга киргизсек болот. Бирок убактысын белгилеп, бир аз убакыт берип койсок. Тура. Ишкерлер буга көнүш керек, өтүш керек. Азыркы пакет чыгарып аткандарга деле убакыт мына 24-cü жылдан баштап деп атат. Демек дагы алдыда 1,5 жыл бар. Да. Мен айтып атам, даже керек болсо 26-cü жылды көрсөтөлү, себеби мындай да, алар дагы даярданып ошого. Туура. Аны киргизип коелу, сиз берип койсоңуз, сунушту. Все, макул. Рахмат. Рахмат. Кийинки сөз депутат Токторшов Эмиль Токтокуновичте. Рахмат, урматтуу төрага. Марен Абдрахманович, албетте сунушуңуз маанилүү. Биз ушундай бүт дүйнө жүзү экологиялык маселелерге көңүлдүрүп атканда биз дагы калбай өзүбүздүн улуттун саламаттыгын ойлоо менен биз дагы өзүбүз да аракет кылыш керек. Муну колдойбуз. Бирок канчалык деңгээлде бизде ишке ашат? Ушул маселени да көтөргүм келет. Биринчиден бизде ушул пакеттерди сиз айткандай составын текшере турган лаборатория барбы? Моментально текшереби? Ал менен ким алек болот? Экинчи, азыр биринчи окууда экен, концепциясын колдоп беребиз. Коомдук уу өткөздүңүзбү? Себеби бул биздин жашообуз пакет менен байланышкан да. Каяка барсаң пакет. Ошон үчүн муну дагы коомдук талкууга коюп, ушуну өндүргөн ишкерлер менен дагы кеңири алар менен бетпе бет сүйлөшүп, түшүндүрүү иштерин жүргүзүш керек да. Ушул эки суроого жооп берсеңиз. Рахмат, коомдук угуу болгон. Андан сырткары атайын көп кактус деп 24 кг, по-моему, практически бардык СМИлер атайын опрос да жүргүздү. Эл муну колдобой деп 90% эл толугу менен колдойт деп чыкты. Эгерде неме турган болсо мен экинчи окууда ошол немелерди берип коеюн. Кайсыл опростор болгон, кайсыл жылдары жана канча колдоп кеткенинчи. Андан сырткары жана сиз айтып аткан негизи эле туура маселе болуп колдоп берип атасыз, силерге рахмат. Бир аз убакыт берип ишкерлерге бергениңиздин себеби ошол, айырбы өткөзгөнбүз, айырбынын негизинде ишкерлерге убакыт берилет. 1,5 жылда алар ошол оборудованиясын өткөзүп алсын. Эми албетте алар менен сүйлөштүк, алар деле туура түшүнүп атат. Алар деле айтып атат, туура, алар деле Кыргызстанды ойлоп атат, алар деле жаратылышты ойлоп атат. Аларга болгону убакыт керек эле, биз ошол убакытты чоюп берип атабыз. Мына 1,5 жыл бар дагы. 1 жыл 7 ай болуп калды дагы, алдыда бар. Алар толугу менен өзүнүн оборудованиясын өткөзүп алат. Буга маселе болбойт.
Sırttan gelen import toç, tavar menen produktuları упаковганы сырттан келип атпайбы пакет болчу. Ооба, аларды Экотех инспекция мурдагы азыркы эми Минприроданын астындагы департамент муну көзөмөлдөйт. Сырттан келген импорт токтойт. Бул именно полимер боюнчачы. Башка пакеттер келет. Бул жерде дагы бир мындай түшүндүрүп коёюн. Пакет дегенде эле өткөндө бир депутат айтып атат, мен пакет калбай калат, мусорду кайтып чыгарам деген кечэ айтып атпайбы. Пакеттин баары калат. Ансыз деле мына мен бая мисал келтирдим го, ансыз деле азыркы биздин чоң гипермаркеттер ушул разлагает этилген, жок болуп кете турган сырьёго өтүшкөн. Биз дагы болгону ошол сырьёго эле өткүлө деп атабыз. Демек ошол жерде сиз айткан жанагы текшере турган нормалардын баардыгы сакталган, алар бар, сакталат, текшере алат, көрө алат. Кайсы сырьёдон кылат экенин дагы текшергенге толук мүмкүнчүлүк министрликте болот. Анан полипропилен, полиэтилен бутука чыккандар мына. Бул боюнча да Дастан Далабаевич жакшы ойноп кетти. Бундан арылуу кыйынга кандай? Өкү дүйнө жүзү менен. Бул боюнча будан айрылган жокпуз. Бул бутылкалар калат. Биз бая пакет, андан сырткары Дастан Далабаевич айткан жанагы тарелка, одноразовыйлар болот пайбы? Аларды алып көрсөк болот да. А бутылканы боюнча, бул боюнча атайын бизде ишканалар ачылды. Буну переработка кылганга жана майдалаганга жана буну вторичный колдонгонго айтор бул боюнча маселе жок. Булар бутылкалар боюнча калып берет. Анан буларды билесиздер, азыр деле топтоп алышат, чогултуп алышат, жөнөкөй жанагы жарандар сатышат. Буну деле керек болсо айтор, булдан маселе болбойт да. Чоң маселе жаратып аткан азыркы учурда 400 жылдан бери жатып эчтеке болбой турган жаратылышты, жаныбарларды жана өзүбүздүн ден соолугубузга зыян келтире турган полимерден жасалган пакеттер болот атабыз. Көбүнчөсү ошого ссылка кылып атабыз да. 2026'dan iş kereti odası. 2026'dan belki Dastan Dalbaş gidirken canlı sunuşlar bizdeki 2024'tön. 2 yıldan giyin. 2 yıldan giyin. Pajalısta ondop abarodonisini almaştırıp alsın. Ben primerine internetten karap görsem 50 mingdün 100 mingde gereğindeki abarodonini almaştırmaya tura geletikken hem uşunca biznes kulatkandan giyin. Cılına 3 bin tonla getirdikken. 3 bin tonla satatıkken. Эми ушунча бизнес кылаткандан кийин эми оборудованиесин алмаштырып койсун. Биз алардан көп нерсе кабыл алган жокпуз, көп нерсе тилеген жокпуз. Болгону сырьёңду алмаштыр деп атабыз. Азыр Индияда, башка жакта крахмал деле толтура экен. Көп болсо 1 сом кымбатыраак болот ушул пакеттечи. Эми 1 сом кымбат болсо, зато биздин экологиябыз, ден соолугубуз, жаныбарларыбыз айтор бардык нерсеге жакшы болот пайбы. Анан биз мактанабыз, туристический мамлекетпиз дейт. Балган жерибиз, көргөн жерибиз бардык жерде ушул мусорлор каптап кетет. Ошого биз эми мыйзам чыгаруучу органбыз, биз албетте башка маанилүү мыйзамдарды алып келиш керек, бирок бул да мыйзамдуу. Анткени бул билесиздер, бүт дүйнө буну карайт, бүт дүйнөнүн показательдерине жана билесиз, зеленый экономиканын показателин бирден бир көрсөткүч ушул. Рахмат. Кийинки сөз суроо берүүчү депутат Масабиров Талайбек Айтмаматовичте. Рахмат, Данияр Эрмеш, урматтуу депутаттар. Негизги Марлен Абдрахманович, мен толугу менен колдойм. Бул жерде жакшы бул экологиялык азыркы кырдаалды баардыгыбыз билебиз. Жашыл экономика өтүү үчүн дагы Кыргызстанга бул маанилүү мыйзам. Азыркы слайддан көргөндөй эле өзүбүз билебиз, этот экологиянын бузулушу менен бизде мына оорулар мындай айтканда жашарып кетти. Мурун улгаган жарандар эле рак оорусу менен чалдыкчы эле, азыр жаш өспүрүмдөр да рак оорусуна чалдыгып атат. Бул көпчүлүгү ушул биздин экологияга экология менен байланыштырып атат. Мен толугу менен макулмун. Марлен Абдрахманович, азыр мына бул 2022 жылдан баштайт дейт. Азыр могу дүкөндөрдө ар кандай да, кээ жерге барсак мурун бекир саткан пакеттер азыр акчага сатып калды же ошонго байланыштуу болуш керек дейм да. Ошондо мындай опрос кылып магазиндерге мурун айттым, бул жанагы рулону пакет бар го 100 сом деп коет, мурун бекер турчулугу десем азыр ушунча деп калды да. Ушундай көрүнүштөр болуп атат. Оюңуз кандай ушул боюнча? Эми ал пакеттер эмнеге акча кошуп сатып атат экенин мен айта албайт экенмин, бирок эгерде разлагаемый болсо албетте кичине пакеттин баасы кымбаттайт. Аны ачык айтыш керек, анткени
Al сырьё, полимер сырьё өтө арзан болот. Бул крахмалдан жана башка химикат кошуп муну жок болуп кете турган ар кандай сырьёлордон, ошол эле жанагы бизде көлдөсөт кой эмне деп коет эле. Тура, ашым алдан кыла турган болсо, например, анда анда кичине көбөйөт да, бирсин бирсин. Мыйзам кирсе толук камсыз алайбы же азыр көргөзүп атпайсыз пакеттерди. Бул азыр эле азыр бар. Бардык супермаркетте бул бар. Эмне экологический менен жазылып турат, 100% разлагающий деп турат да. И так эле биз алып атпайбыз, и так эле бар да. Болгону бирок ошол эле учурда 3000 тонна андан сырткары 3000 тонна жылына биз дагы импорт кылабыз и ошончо дагы биз чыгарат экенбиз да. Анын бардыгы сиз айткан жанагы магазиндерде жана башкаларда бекер берчүго ошолордун бардыгы да. Эми биз кичине өзүбүздү ойлосок, келечекти ойлосок, буга кичине запрет коюш керек да. Пожалуйста, сатып берсин, башка сырьё менен кыла берсин. Мен просто маалымат катары айткон ал боюнча жанагы азыр алар эми түшүнүп калды өсө биздин да экологияга туура эмес келген пакеттерди болсо аны тыюу салыш керек. Анан сан алда коллегалар айтып кетти, пластмасса пакет эмелер боюнча бизде жана таштандыларды сыртына биздин жакта күйгүзөбү, күйгүзбөйбү? Күйгүзө атпайбы. Азыркы учурда урматтуу депутаттар 406 мусорный свалка бар. Анын болгону 107 гана иштейт. Мындайча айтканда 16,5 миллион тонн мусор. Биз аны көрүп атабыз, мына жайында өзгөчө карап көңүл бурсаңыз, ушул жакта жашагандар аябай өзүнчө өзгөчө, мына Первомайский районунда жашаган жителдер аябай постоянно нааразы да. Ар дайым алар депутаттарга кайрылат, башкаларга кайрылат, мына карабайсыңар, күйгүзүп атат, жыттанып атат, өлүп атат, биздин балдарыбыз ооруп атат деп атат. Ошого биз мына күйгүзбөйлү, запрет кылып коелу, күйгүзсө эчтеке болбойт да. Тыюу салса болобу? Ооба да, биз ошого айтып атпайбыз. Ичинде бар э? Бар. Мен ушуну эле тактоо иретинде сурадым. Рахмат, башка суроо. Рахмат. Сөз Ражабалиев Нурлан Аскаралиевичте. Рахмат Айсар Нишанова. Саламатсыздар, урматтуу кесиптештер, урматтуу чакырылгандар. Марлен Абдрахманович, эми жаратылыш, айлана чөйрө, экология баарыбыз эле колдойбуз, жакшы маселе. Бир айтканда Дастан Далбаевичтин дагы сунушуна кошулуп кетет элем. Мүмкүнчүлүк болсо ушуну бир сыйра карап кеңейтсек деле. Себеби баарыбир айланып келип баарыбыздын жүрөгүбүздү ооруткан маселе да. Мен сурайын дегеним, анализ кылдыңыздарбы? Импорт болуп канчалык көлөмдө полимер пакеттери келет? Эгерде бул мыйзам ишке ашса, бюджеттен да бир топ жоготуулар болот да. Анан бирде баягы корреляционная связь деп биринен бири көз каранды байланыш бар да. Бир жерден жоготсок башка жерден толук таршыбыз керек болот да бюджетти. Ошол маселе берилдиби? Же сиздин оюңузча бул пакеттер көлөмүн басып калабы? Эгерде бул пакеттер басып калса, өзүнө өзү жок кылуучу, өздөн өзү жок болуучу, анда булардын ставкалары пошлина боюнча канча? Жалпы көлөм. Жалпы сиз айткандай анализ кылып көрдүк, жылына 3000 тонна импорт кылат экенбиз, андан сырткары жылына 3000 тонна чыгарат экенбиз. Ошол экөөнү кошкондо 6000 тонна бул жылына биз ушул пакет менен колдонуп жүрөбүз бүгүнкү күндөчү. Эгерде биз азыркы сиз айткан жана нормаларды киргизсек, албетте бул токтобойт. Анткени ошол биз АРВда өткөзгөндө бир топ ишкерлер менен сүйлөштүк, алар кайра эле ушул ишмердүүлүгүн улай берет, болгону жанагы сырьёнун алмаштырат. А бирок объем потребности ошол бойдон эле кала берет. Бүгүнкү күндө жана чоң гипермаркеттерден мисал катары айтып кеттим, алардын баардыгы өттү, аларда эч кандай поток азайган жок, тескерисинче көбөйүп келатат. Андан сырткары выпадение болбойт, наоборот дагы көбөйөт. Анткени бул пакеттердин эгерде буга чейин өздүк баасы совсем эле мындай бекер же арзан болуп атса, азыр 1 сом кымбатыраак болуп калышы мүмкүн, же 50 тыйын кымбатыраак болуп калышы мүмкүн. Демек поступление андан дагы көбөйөт. Биз жана пошлиналарды көбөйтпөйбүз, алар эчтеке болбойт, алар кандай болсо ошол бойдон эле калат. Демек жалпы акчалай анализ көлөм боюнча жок экен да азырынча э. Мен ойлойт элем, экинчи окууга караганда ушул маселени ошол анализди кичине толуктап койсок, баарына көрүнүктүү болсо, канча жоготуу бар, канча утуу бар, канча ортодо айырма болот. Макул, экинчи окууга даярдап коебуз. Рахмат. Рахмат. Сөз Сурабалдиева Эльвира Жыргалбековнада. Рахмат. Мен коллегам Нурлан Аскаралиевич берген суроолорго кошулам. Сөзсүз түрдө ар бир ушундай мыйзам келгенде алдын ала мындай расчеттор менен кирсеңиздер туура болмок, урматтуу коллегалар да. Анан Марлен мырза, сиз айткандай эң чоң полигону бар 1 май округу, ошол округдун депутаты катары экологияны коргой турган маселелерди көтөрүш керек, мен ага кошулам. Бирок анын экинчи жагы бар, ошол эле мусорный полигонду ушунча жылдан бери
мындай алдын ала иштерин жасай албаган күнөө деген мен ойлойм, как раз таки именно биздин Бишкек шаарынын мэриде болуп атат, акчалар урдалып атат, аяна чыга албай жатышат. Менде мындай суроо да, ушул пакеттердин немесин сиз айткандай экспертизасын кайсы орган кылат? Мурда экотех инспекция кылчу да, азыр эми муну министрлик, экология министрлигинин астында өзүнчө департамент бар, ошол кылат. Бирок менин билишимче, мин природа ресурс айтасыз, э? Ошол службанын текшерүүчү мындай кызматын деген биз тактай элекпиз да комитетте. Бүгүнкү күндө аларды 16-нчы орган болот деп элде ишкерлер каршы болуп атат, депутаттарды колдобой жатат. Ошондо ким текшерет? Азыр киргизсек. Эми негизи эле экотех инспекцияны билесиз, мурда баардык текшерүүчү органдардын функцияларын ушакка киргизип, өзүнчө орган болбоду беле? Азыр кайра биз тараптан, депутаттар тараптан бул маселе кайра козголуп атпайбы? Кайра алып келип кайтарып келбейби? Анткени министрлик өз разышение берет, кайра өзү эле текшерет. Өзү лицензия берет, кайра өзү текшерет. Где логика деген маселе менен азыр ажыратайлы деп атат да. Бирок это уже маселе уже өкмөткө да. Алар ажыратабы, ажыратпайбы? Пока белгисиз, бирок в любом случае азыркы учурда функцияны ошолор аткарып келатат. Алардын баягы экотех инспекциясына кайра чачыраганда бөлүп-бөлүп келип, ушул функциясын кайра ошол министрликке берген өзү, токтом менен официальный түрдө берген. Бүгүнкү күндө эмне үчүн дашпар ашыл элек ашылбай атат? Конечно, бул маселе жаратат. Депутаттар колдобой жатат. Ооба, депутаттар колдобой жатат. Анда депутаттар колдобосо бул мыйзам кантип ишке ашат? Эми азыркы учурда муну колдобой койсок деле анда ошол бойдон эле дальше иштей берет. Биз муну только бул вопрос боюнча, баардык маселелер боюнча. Ошон үчүн биз муну 24-нчү жылдан бери атабыз, 24-нчү жылга чейин сөзсүз бир чечим чыгат. 24-нчү жылдан баштап бул иштейт. Убакыт керек. Марен Абдрахманович, сиздин эсиңиздеби, 6-нчы созувта биз деген коомдук жайларда тамеки чегүүгө тыюу салганбыз. Ооба. Ал мыйзам азыр иштебейт. Ооба. Бул да мыйзам ошондой бир мындай мыйзам иштебеген мыйзам болуп калбайбы? Жок, мен 24-нчү жылга чейин негизи эле депутаттар бизде, көзөмөл функциясы бизде. Бул боюнча баардык тийиштүү жумуштарды биз алып барышыбыз керек. Мен ойлойм, мыйзам өтүп калса дагы 1.5 жыл, 2 жылга чейин убакыт болот. Мен ага чейин бир топ жумуштарды кылып, аткарып, анан жумуш мыйзам күчүнө киргенде даяр болобуз деген чоң үмүттө турам. Буну аягына чыгарганга чейин мен мындай жөнөкөй сөз менен айтканда аягына чейин чыгам. Анда служба экологического и технического надзора при Минприродных ресурсов бул мыйзамга чейин анда ишке ашыш керек экен да, иштеш керек экен да. Эми өкмөт мындай бойдон токтоп кала бербейт го, алар муну ошол бойдон калтырып койсо бул эле эмес, башка толтура маселелерди толтурбайбы? Ошондуктан кайра экотех инспекция түзүлөбү же башка болобу, айтор 24-нчү жылга чейин бул маселе чечилип калат. Дагы алдыда 1.5 жыл бар. Просто бизде деген мыйзамдарды биз кабыл алабыз, анан деген бөрк ал десе башталып жаткан текшерүүчү органдарды сиз да билесиз, мен да билем. Туурабы? Экөөбүздүн мурдагы ишибизге жараша билесиз да. Ошондо болуп калбайбы деп мен ошого капа болуп атам да. Эми чоң ишкерлерге сиз 50 000, 100 000 кичине акча деп мындай айтып калдыңызга мен ошого аябай таң калдым. Азыркы учурда постпандемический мындай дүйнөдө жашап атабыз да, баары кымбаттап атат. Анан пакеттердин да баасы кымбаттаса, жөнөкөй жарандардын чөнтөгүндө бул кандай болуп калат деген мындай эми азыр эмоция болбойбу? Көп жок, эмоция болбойт. Могулар азыр кымбаттайт, азыр итак эле сатылып атпайбы? Магазиндерде сатылып атат, ошол бойдон эле калат. Болгону мыйзамдаштырып коебуз жана андан сырткаркы жана полимер менен берилген пакеттерди ордуна эле кетирип коебуз. Азыр итак эле сатылып атат, аныста эле алып атабыз. Магазинге күндө кирип атабыз, мына Фрунзеге деле, Глобуска деле азыр итак эле биз сатып алып атабыз. А бүгүнкү күндө ошол разлагающийся пакеттерди чыгарган кайсы компаниялар бар? Бүгүнкү күндө компания атын билбейт экен, бирок бизде бар экен. Уже акырын бул маселени эсиңизде болсо керек, 2019 жылдан бери айтылып келе атпайбы биздин ушул жол бир эле компания? По-моему, 2-3 компания уже буга өтүп атат деп уккам. Мен билбейт экен бирок толук. Анда биз парламент ошол 2-3 компаниянын лоббисти болгон жокпузбу? Жок, тескерисинче буга экология менен прикрываться жок, этип бизде 2-3 компаниянын лоббисти болгон жокпуз, э? Жок, наоборот, азыркы иштеп аткан, чыгарып аткан компаниялар баардыгы буга өтөт. Ошондо биз каалайбызбы, аларды кыстайбыз, өткөздүрөбүз. Түшүнүктүү, Марлен мырза, чоң сураныч. Буну деген коомдук талкууга сөзсүз түрдө ишкерлер менен талкуулаңыз, сөзсүз түрдө. Анан экологический движениени колдогон тиги активисттер колдойт, мен да колдойм. Эми жанагы сиз айтып кеткен райондун өкүлү катары да туура түшүнөм да. Бирок ортодо деген ишкерлерибиз жабыркап калбасын да, ошолор менен бир чоң талкуу өткөрүп
Андан кийин да экинчи окууда комитетке алып келиңиз деп суранат элем. Ушун сунушту киргизем. Данияр Эрмекович, в обязательном порядке обсуждение бизнесмен болсун. Анан ошол бизнесмен болгон обсуждениеден кийин палата комитетке экинчи окууда келсин да. Менден сунуш. Рахмат. Хорошо. Экинчи окууга чейин ошол бизнесмендер менен сөздөрдү жолугабыз, сүйлөшөбүз, алардын да үнүн угабыз. Бирок биз эми алар каалайбы, каалабайбы, эгерде буга өтсөк, бул туура эле кадам болот. Мен билбейт экенмин, азыр чыгарабы, чыгарбайбы, анда тактап, кийинки экинчи окууга даярдап коебуз. Кайсы компаниялар бар экен, кимдер бар экен, канча количествода азыр чыгарып атат же чыгарбайт, же буларды азыр башка жактан алып келип атабы, аны да тактап, экинчи окууга даярдап коебуз. Мага чейин айтып кеткен Нурлан Аскаралиевичтин сунуштарын дагы экинчи окууга чейин тактап бериңиз деп сунуш айтып элем. Рахмат. Рахмат. Суроого жазылгандар бар, суроону берип бүтүштү, урматтуу депутаттар. Анда сөз тактоо үчүн депутат Алтынбеков Айбек Алтынбековичте. Рахмат, Данияр Эрмекович. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар, урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуулары, урматтуу Марлен Абдрахманович, сиз айтсаңыз, айрылуу бар дедиңиз да? Ооба, бар. Канча ишкерибиз бар экен азыр ушул пакет менен? Пакетти кайра иштетип чыккан боюнча 20 тегерегинде ишкерлер бар экен, 20. Канча бюджетке акча каражат түшөт экен? Ошону азыр баягы 2019 жылдан бери келе атам да унутуп калыптын, бирок ошол айткан 3000 жылына чыгарат экен. Экинчи окууга толугураак тактап келейин. Бюджетке түшө турган акчасын унутуп турасыз да? Унутуп атам, азыр эсимде жок. Канча адам иштейт экен? 20 ишкананын негизинде айрылып эсептеп чыкты да, канча жоготууга учурайбыз, канча эме болот. Эки паспорт деген бар ушулардынчы, ар биринин ушул ишканалардын. Экологиябызга болгон кандай акча чегерилүүлөр бар экен, барбы ушуларда? Биз буга чейин Минэкономика ушуларды тыяйын деп налог киргизген. Налог дополнительно на утилизацию депчи. Бирок ал мыйзам такыр иштебей койду. Минэконом канча буну аракет кылганы менен аларды айткандай эле жанагындай налог төлөнбөй эле, же болбосо чыгарбай эле ошол бойдон токтоп калды да. Бүгүнкү учурда ошол 20 тегерегинде ишкерлердин алкагында ар бир мекемеде бул мындай эле жөн эле станок экен, көптө эле жумушчу иш түзбөйт экен, бир 200 тегерегинде кишилер иштейт экен. Эгерде ушул мыйзам азыр ишке ашып калса, кабылданып кала турган болсо 24 жылдан баштап бул мыйзамга мындай бөгөт коюлат. Ким ишке ашырат, ким буларды токтотот? Эгерде контрабанда жолу менен иштер кетсе кандай штрафтар бар, кандай санкциялар бар? Булардын атайын ошол экинчи неме менен биз алып кетип атабыз. Штраф эгерде полимер пакеттен жасалган, жөнөкөй пакет эмес, жана именно биз жана запрет кылган пайдалуу эмес, зыян келтире турган сырьёдон жасалса 10 000 штраф, ал эми бул ОСО боло турган болсо 28 000 штраф. Эгер ушундай пакеттерди, пленкаларды өндүрө турган болсо биздин Кыргызстанда. Ал эми аларды алып келе турган болсо, киргизе турган болсо 3 000 сом физлицого, 13 000 сом юридического киргизип атабыз. Аз эмеспи булар? Эми төлөп коюп эле кайра эле 3 000 сом төлөп коюп алып келип. Эми биринчи окууда ушинтип киргизип атам, менен вообще эле. Эми мындай болуш керек да, Марлен Абдрахманович, эгерде мыйзамды жазгандан кийин, эгерде экологиябызга чын эле зыяны катуу болуп аткан болсо, муну таптакыр жоюшубуз керек, токтотушубуз керек. Ошондой мыйзам жазылыш керек. Ал мыйзам сөзсүз түрдө ишке ашыш керек. Анан эртеге билесиздер да, бизде баягы коомдук оң рулдуу машиналардын баардыгын биз бөгөт коюп чек койгонбуз. Бирок кайра эле ошол учурда өзүбүздүн депутаттар кайра ошол мыйзамды алып келип, жок ушул. Бирок ал адам биздин Кыргызстанда зыян болуп атат деп айтып аткан чакта да ошол мыйзамды киргизип атабыз да кайра. Кайра узартып атабыз. Эртеге бул 24 жылдан 26 жылга узарып кетпеш керек. Эгерде мыйзамыңызды жазып атасыз, биз колдоп берели, бирок ошол нерсе так аткарылыш керек. Ооруларды айтып атасыз, зыяндуулукту айтып атасыз, мына дайыма өрттөп жок кылып атабыз деп атасыз. Ушулардын баардыгын эске алып туруп, өкмөт ошол нерсенин баардыгын ишке ашырыш керек. Рахмат. Туура айтасыз, ошол 24 жылга чейин мен ойлойм. Экотехинспекция кайра түзүлөбү же түзүлбөйбү же жакшы департамент ачылабы, айтор буну күчөтүп кылышыбыз керек. Анан экинчи окууда дагы бир жолу карап чыгабыз, бир киргизгенге жараша жакшыраак мыйзамды аягына чейин иштей турган кылып киргизебиз. Рахмат. Рахмат. Кийинки сөз депутат
Sarıbaşov Talaybek Nasirbekovichte. Рахмат, Данияр Ильич. Марлен Абрахович тактор этинде да, азыр мына Дастан Далабаевич айтпады ба, одноразовый идиш аяктарды да, посудаларды дагы жокко чыгарайлы деп ушул мыйзам менен. Кандай болот анда? Ал азыр магазиндерде, кафелерде бүт барды колдонуп атат да. Ушул ишкерлерге жолтоо болуп калбайбызбы? Жок, алар болот. Целый азыр жеке ишкерлер миллиондогон кредиттерди алып, ошондой bir çok paydalanıcı idiş ayaklar çıkara turgan zavodlar da açıp atat da. Ama biz mizan menen al işkerlerge bunda jol toğul kalbayız bu. Azır kuçurda. Azına Elvira Jalalbekov'na aytkan da bunu idiş ayet eti işkerler menen komdu oğullar jasaşız gerek. Var da azır. Milyondan dolarlar da alıp şunda zavodlar da bayağına avarolonyalar da alıp gereken işkerler de bileyiz de. Tur aytas, şol azga ikinci okuda Dastan Dalabayış kirize turgan sunuş boyunca jana tarelkalar jana одноразовый kaşıktar деп атпайбы аларды чыгара турган фабрикалар заводтор бизде бардыр мен азыр санында карап көрөм канча иштейт экен биз аларды запрет кылган жокпуз алар калат болгону ошол сырьёсун алмаштырат да сырьёсун алмаштырып туруп баягы разлагаться эте турган сырьёго кичине эле ким добавка кошуп коет ошол ким добавка лабораториялар атайын службалар иштеш керек иштеш керек мыйзам менен мыйзамга киргизип коюш керек ошолорду ишкерлерге тоскоолдук кылбашыбыз тоскоолдук эми биз албетте ишкерлерди ойлошубуз керек бир жагынан экинчи жагынан экологияны ойлош керек бул экинчи жагы ошонун ортосун табабыз да кудай буюрсачы аларга дагы ошончон убакыт бере атабыз толук өтүп алсын депчи кийинкисинде экинчи окуусунда алар менен толук дагы бир жолу сүйлөшүп ачык айкын айтып кандай болуп атат эмне болуп атат күчү жетеби жетпейби канча потери болот потери болбойт айтор экинчи окууга даптайрылып келебиз рахмат рахмат кийинки сөз суроо берүүчү депутат Абиров Жаныбек Болотбековичте рахмат Данияр Эрмекович урматтуу депутаттар саламатсыңар Марлен Абдрахманович азыр биз эки мыйзамды карап атабыз биринчи кодекске өзгөртүүлөрдү киргизип анан анан буга чейин вот Дастан Далбаевич айтып кетти эми идиш аяк боюнча а буну биз мыйзамды өзгөртөбүзбү аттын экинчи окууда бул жакта обограничение оборота пакети биз панельный пленка болуп калган кандай биз жок буну биз жанагы экинчи берки бузук укук бузуулар жөнүндө кодекске гана өзгөртүү киргизип коебуз ошол жерге жана штрафтарды белгилеп коебуз бул дагы биринчи менен киргизип аткан мыйзам пакет боюнча ал кала берет но идиш аякты бул жака киргизе албайбыз дейбиз экинчи окууда негизинен киргизсе болот экинчи окууда сунуш болсо экинчи окууда биз атын өзгөртө алабызбы мыйзамдын бул уже концепцияны кабыл алабыз да ооба уже пакет деп жазылып калгандан кийин статьяларын кылып койсок болот статьяларын статьяларына киргизсек болот дополнительно хорошо рахмат урматтуу депутаттар суроого жазылгандар баары суроо берип жыйынтыкташты анда комитеттин чечимине өтсөк комитеттин чечими аталган мыйзам долбоорунун концепциясы жактырылсын жана биринчи окууда колдоо боюнча алдыңызда турат анан отдел ушул комитет чечимине кошуп койгула могул жерде аталып кеткен депутаттардын сунуштары эске алып ошо киргизилсин анда ошо сунуштарды эске алуу менен толугу менен комитет чечимине добуш кылсам добуш бериңиздер макул каршы жок бир добуш менен кабыл алынды бул маселе менен бул келгендер сиздер бара берсеңиздер боло берет анда күн тартибиндеги кийинки үчүнчү маселеге өтсөк кыргыз республикасынын министрлер кабинетинин төрагасы тарабынан киргизилген кыргыз республикасынын мамлекеттик өнүктүрүү банкы жөнүндө кыргыз республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу кыргыз республикасынын мыйзам долбоору биринчи окууга киргизилет баяндамачы Аскарова Зарема Аликовна кыргыз республикасынын юстиция министринин орун басары сөз баяндамачыда саламатсыздарбы урматтуу Данияр Эрмекович урматтуу комитеттин мүчөлөрү кыргыз республикасынын мамлекеттик өнүктүрүү банкы жөнүндө кыргыз республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу кыргыз республикасынын мыйзам долбоору министрлердин кабинетинин тарабынан иштеп чыккан бул мыйзам долбоору техникалык мыйзам долбоору деп эсептейм анткени бул мыйзам долбоорунун максаты мыйзамдагы сөз өкмөт кыргыз республикасынын өкмөтү деген сөздөр кыргыз республикасынын кабинет министрлер кабинети деген сөздөргө алмаштыруу сунуштап
жатат. Ошо рахмат, мыйзам долбоорду колдоп бериңиздер деп суранам. Рахмат, урматтуу депутаттар, өзүңөр көрдүңөр, бул мыйзам долбоору бир гана сөз эле алмашып калган. Бул редакцион ошондуктан кимде кандай суроолор бар? Суроолор бул жок болсо, анда бул аталган мыйзам долбоорун биринчи окууда комитет чечимин колдоп койсок, кандай десе туура эле болот. Анда комитет чечимин дош берем, дош бериздер макул. Каршы жок, бир дош менен кабыл алынды. Бул маселе боюнча келгендер сиздер бара берсеңиздер болот. Күн тартибиндеги кийинки 4-үнчү маселе Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин төрагасы тарабынан киргизилген Бишкек шаарында 2021 жылдын 28 декабрында кол коюлган Кыргыз Республикасы менен Азия Өнүктүрүү банктын ортосундагы кредиттик макулдашууну Азия Тынч Океан регионунда вакциналарга жеткиликтүүлүк механизмин алкагында COVID-19га каршы вакцинациялоо колдоо жана Кыргыз Республикасы менен Азия Өнүктүрүү банктын ортосундагы гранттык макулдашууну Азия Тынч Океан регионунда вакцинацияларга жеткиликтүүлүк механизмин алкагында COVID-19га каршы вакцинациялоону колдоо ратификациялоо жөнүндө Кыргыз Республикасы мыйзам долбоору баяндамачы Шириева Нурила Жапаровна, Кыргыз Республикасы саламат сактоо министринин орун басары. Бару? Кечиресиздер, министрдин милдетин аткаруучу Касымбеков Жаркынбек Орозбекович өзү келиптир. Барбы? Келдиби? Ооба. Саламатсыздар. Уруксатпы? Суроо? До обсуждения. Анда азыр. Анда процедурный сөз Эльвира Жылбековунда. Рахмат, урматтуу төрага. Судя по тому, что соцкомитет, профильный комитетте бул маселени карашкан жок, анан баардыгына белгилүү ызычуубуз бар экендиги баарыбыз билебиз. Министрлик менен байланышкан. Бул маселени деген кийинки отурумга жылдырбай элеби? Как раз бир жуманын ичинде такталат, мен ойлойм, көп нерселер да. Эми бул сунуш, урматтуу депутаттар. Сунуш түшкөндөн кийин депутат аны дошко салынган мен кечиресиз, мен эмнеге муну айтып атам? Анткени деген азыркы жетекчи буга чейин алынган вакциналарды мындай насколько, с какой скоростью прививались, мындай жооп бере албайт да? Как это происходило? Мурдакы жетекчилердин бирөөсү да жок, азыр билебиз, баардыгы ордунан кеткен. Ошондуктан мен ойлойм, эмки жумага как раз профильный комитет да тактабаптыр. Биз да ошону туура көрсөк деп ойлоп атам да. Усат болсо баян берип койсом, баяндап. Азыр бир мүнөт, урматтуу чакырылгандар, себеби бияктан депутаттар менен биз кеңешип алайлы, эми бирде сунуш түштү, урматтуу депутаттар. Кандай дейсиздер? Жок, азыр дош менен чечип алып, мына доштонда мен дошко салайын, эгерде дош өтсө. Да. Сөз депутат Алтынбеков Айбек Алтынбековичте. Данияр Эрмекович, чын эле азыркылардын баардыгы эле жаңы да, ИОсу баардыгы жаңы да. Азыр суроо берсек, мына бизге чейинки комитетте суроо берди, бир дагы жооп ала албады да. Анан азыр убактыбызды өткөзүн керекпи, керек эмеспи деген. Ошонго маалымат алып туруп, мына суроо берилип. Урматтуу депутаттар, мына азыр чакырылган Жаркынбек Орозбекович. Депутаттар туура маселе көтөрүп атат. Бул жерде аябай орчундуу маселе, суроо көп. Бул боюнча аябай мүмкүндө коомчулукта жана депутаттардын арасында жакшы бир ойлор жүрбөй атат. Ошондуктан сиз даярсызбы ушул суроолорго? Толук кандай жооп бергенге? Маалымат берсем силерге, анан ошого жараша силердин чечимиңиздер кандай болсо ушуну кабыл алабыз да. Уруксат болсо. Бир мүнөт. Мындай кылайлы, урматтуу депутат. Эми сунуш түштү. Элвира Жылбековдун сунушун артка албай атат. Ошондуктан мен дошко салганга туура келет. Анда урматтуу депутаттар,
Нечерестер мен жана сот мындай кылайлы, урматтуу Элвира Жылгабековна, мындай кылсак. Макул, давайте биз ууп койлу, бирок чечим чыгарбай бүгүнкү күндө ууп койлу. Эмне болуп атканы? Бир эмне бул жерде көптөгөн депутаттардын сунушу атат. Себеби, информация ууп койлу, эгерде суроолорго жооп берсе жооп берип, жооп бере албаса анда чечимге комитетке чыгарып койлу. Кандай дейсиз? Хорошо. Анда урматтуу депутаттар, Элвира Жылгабековна макул берди, анда биз баяндамачын уга берели. Баяндама берип койсун, анан суроо жооп көтөбүз. Сөз сизде, баяндамачы. Урматтуу депутаттар, саламатсыздарбы? Менин атым Жаркынбек Касымбеков. Бүгүн эрте менен ошо милдетибизди аткарууга өттүк. Бирок бизде мамлекеттик кызмат боюнча бизде преемственный система бар. Маалыматтар буга чейин иштелген жумуштар алкагында биз колубуздан келишинче силерге маалымат берели. Мына 21-ci жылдын баштан баштап 1,5 жылдын ичинде бардыгы болуп ошо 6,168,200 доза бар. Бул доза дегенди туура түшүнүңүздөр. Бул жерде 6 миллион кишиге сайлат дегендик эмес. Бул ар бир адам 2 жолу алат, 3 жолу алгандар бар, андан да көп алгандар бар. Жанагы группа риска атайын декретированный группалар бар. Алар кичине көбүрөөк алат да. Бул адамдын санын деп билбеңиздер. Бул 6 миллион 168,200 доза алганбыз. Анын 3 миллион 664,824 дозасы колдонулду. Азыркы убакта бизде биздин ошо холодильниктерде сактоочу жайларыбызда 2,503,376 дозабыз бар. Бул урматтуу депутаттар, бул болгону 20 калктын 20% гана вакцинацияланганга эмдегенге кетти. Жетет да, бул 6 миллион доза. Бирок эми силер туура түшүнүңүздөр, маркасына жараша ар кандай бизде вакциналар бар, жана AstraZeneca Швецияныкы, Moderna Испанияныкы, Pfizer Американыкы, Sputnik Light Россияныкы. Бул ар бир ошо маркасына жараша булардын жанагы иштөө мөөнөтү 6 айдан 8 айдан 2 жылга чейин экен да. Эң чоң вакцинация 2 жыл, бул Кытайдыкы Sinopharm. Азыр бул Гумпомоштан келген вакциналар тилекке каршы ала жанагы срок годности 6 ай болуп атат. Алардын сапаты канчалык жакшы болгон сайын алардын мөөнөтү абдан кыска болот экен. Бирок ошонун чыккандан кийин 1-2 ай дагы жолго кетип калып атат, урматтуу депутаттар. Анан биз колдонгондо болгону 3-4 айдын ичинде биз калкка дагы эмдөө иштерин жүргүзүп атабыз да. Ошого себептүү биз ошол баардыгын срок өтүп кеткенине байланыштуу болгону 243,223 болгон эле дозаны биз списать эттик срок өткөн үчүн деп. Бирок эми урматтуу депутаттар, биз эмнеге шашкан жокпуз? Албетте, бул биз туура түшүнүшүбүз керек. Бул эми ковид менен баардыгыбыз дүйнө жүзү жашаганга көнүшүбүз керек, үйрөнүшүбүз керек. Ошонун ичинде эң бир маанилүү кампания болуп бул вакцинация болуп эсептелет. Эми бул грипп дей эле, грипптин бир татаалыраак формасы деп коелучу мында жөнөкөйлүш. Бирок дагы бир жагдай бар. Бул ковид менен ковид бул башка инфекцияларга дагы өзгөчө балдарга мына жөнөкөй буга чейин кадимкидей болуп келген кызамыктар, мисалы үчүн дифтерия жана башка детский инфекциялар мутация болуп атат, өзгөрүү болуп атат. Оор формаларына чалдыгып атабыз. Бул азыр эми илим изилдөө жүрүп атат, бирок азыркы алдын ала маалыматтар боюнча бул ковиддин ошол таасири. Ошон үчүн туура түшүнүп биз алдын алып азыркы бул ратификация болуп аткан проекттин алкагында биз 24-cü жылга болгон даярдык, ушуну туура түшүнүңүздөр. Анан азыртадан бул ишти убагында жасап калбасак, анын үстүндө ратификациянын мөөнөтү дагы чектелүү экен, 30-cü июнь күнү бүтөт экен да. Ошого чейин биз баардык ошол процедураны өтүп калышыбыз керек. Ошон үчүн урматтуу депутаттар, силерден суранып кетели элек ушул долбоорду колдоп беришиңиздерди. Рахмат. Жаркынбек Өзбекович, сиз асынол керектүүлүгүнө вакцинация кылышыбыз керек деп айтып кеттиңиз, бирок мына соглашение алкагында эч кандай маалымат бербедиңиз. Канча сумма алып атасыздар?
Эмнеге иштетип атасыздар ал сумманы? Кандай иштетесиздер? Биз ошону күтөтпайбыз. Все, все, бул. Бул жерде 25 Американын 25 миллион долларына анын жарымы грант түрүндө 12 миллион 500 миң жарымы 12 миллион 500 миң кредит катары болот. Жеңилдетилген кредит катары 1% 8 жылдан кийин 1.5% жылдык. Анан жалпы жондан 15 жылга жеңилдетилген кредит катары берилип атат. Бирок мунун дагы жеңилдетүүчү реструктуризация боло турган дагы шарттары бар. Мунаны кичине аны ошол жеңилдетүү жолдору да бар да. Бирок азыр ушул ратификацияны бекитип калсак, берилип аткан жеңилдетилген кредиттен кол жууп калбайлы деген эле аракет да. Рахмат. Анда сөз суроо берүү үчүн депутат Абиров Жаныбек Болотбековичте. Кечиресиздер. Сөз Алимжанов Фархатбек Айбековичте. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар, бүгүнкү жыйын катышуучулары. Этот, какая на сегодняшний день статистика по заболеваниям вирусом? Можете сказать? Да, вот поэтому. Азыркы убакта акыбал абдан жакшы. Бизде ошо жана өзүңүздөр белгилүү болгондой зелёный зонадабыз. Азыр пока регистрация жок. Бирок это не повод для расслабления. Понятно. Ну какая численность населения уже вакцинировалась? Вы сказали, да? 3 миллиона с чем? Всего лишь 20%. 20% да? Населения привиты. А еще, уважаемые депутаты, часть грантовых средств будет направлена на сохранение холодовой цепи. Холодовой цепи, информационный комплексных мероприятий. Потому что почему 20% всего лишь привито? К сожалению, слабо идет информационная работа. Компания очень отстает. Поэтому наше население слабо, как бы прививается, скептически относится. Поэтому мы должны в этой части тоже усилить. И именно в этой ратифицируемой проекте средства для проведения информационной кампании тоже заложено. Еще здесь такой вопрос. Что означает приоритетные группы населения? Кто туда относится? Приоритетными группами, вот выше я сказал, что в связи с влиянием ковидной инфекции идет сейчас тоже изменение некоторых детских инфекций. Мы намерены взять декретированную возрастную группу, именно детей начать. Потом пожилой возраст и, естественно, группу риска это как социальные работники, медики, педагоги, кто наибольше соприкасается, военные, да. Пограничники. Понятно. И еще последний вопрос. То, что вот эти кредиты, если получим, там, если купим вот эту вакцинацию, она это срок годности, можете сказать? Этот вопрос, конечно, момент, когда будет отправка, будет регулироваться. У нас будет требование, чтобы в момент, вот, например, сегодня выпустили, чтобы завтра они в путь, да, то есть в дорогу. И чем скорее мы получим, тем скорее мы начнем компанию прививочную. Срок годности. Конечно, да, это будет учитываться. Какая? Ну, в зависимости от марок, я как сказал, от 6-8 месяцев до 2 лет. Я просто здесь, видите, 12,5 миллионов здесь кредиты же. А сейчас, слава богу, у нас как бы зеленый, да, говорите, по статистике по заболеваниям. Mm-hmm. Если срок мы не будем знать, это стоит ли нам это сейчас? Нет, это речь не идет, что мы сразу на всю сумму закупимся. По мере потребности мы будем, это по партиям будет. Это может поделено на, скажем, на 5 партий, или может, да, может и больше. Это на балансе здравоохранения будет, да, эти деньги, да? Да. А я вот этот момент и... Механизм как-то... Через ЮНИСЕФ, да, через ЮНИСЕФ закупаться, да. То есть всю процедуру закупки будет проводить ЮНИСЕФ, не Минздрав. Здесь вопрос. Если сейчас все не болеют, все нормально, если мы эти деньги получим, деньги где будут? Здравоохранение? Вот эти деньги, которые кредит? Да. Но, уважаемые депутаты, то, что мы у нас сейчас нет заболеваемости, слава богу, не самым низко проявляем, это не повод для расслабления, еще раз скажу, потому что
вирус тоже мутируется. Они тоже как бы выявляем другие, более патогенные формы. Поэтому как поведет себя вирус, тоже мы не знаем. Но страна должна быть готова к этому. Мен с роллером уже жауап ала албадым. Первое, что если вакцинация срок годности, я как бы сейчас от вас нет, не услышал. А второе, срок год, насчет срок годности. Мисал, полученные деньги, где будет механизм. Срок бойынша. Биз бардык дозанын барын, 1 миллиондон ашык дозаны бир момент албайбыз. Биз аны партия менен биздин ошо вакцинация кампанияга жараша 5-6га бөлүп алабыз да. Ошондо жолду эсеп кылганда жолго чыгардын алдындагы жаңы ошо ампулиртетилген вакцинаны алганга талап болот да. Ошо мисалы үчүн бүгүн чыкса, эртең бир сүгүнү жолго чыгып кеткенде болуш керек да. А бул ошол жанагы соглашениядагы киргизилген ал талап болот. Талап болот. Анан биз бардык миллион дозду албайбыз. Там 100 миң, 50 миң үчүн партия менен алып отуруп, анан бир жыл бою 24-нчү жылдын ичинде колдонулат да. А акча боюнча ал Минздравтын балансында, бирок процедура закупки будет ЮНИСЕФ делает. То есть Минздравга отношение не будет иметь. Рахмат. Кийинки сөз суроо берүүчү депутат Масабиров Талайбек Айтмаматович. Рахмат, Данияр Мамедович. Урматтуу депутаттар, Айсан Жаныбек Өрүзбекович, бүгүнкү күндө, мына акыркы 5 күндө ковид менен ооруган жаран болдубу? Бүгүнкү күнгө ковид менен ооруган адам жок. Азырынча биз зеленый зона деп атабыз. Рахмат. Айсан эми ушул ковидтен ала турган ушул вакцина деп коебуз. Азыр эми ковидтен башка мындай да жанагы грипп оорулар менен жаңы оору эмес, ага уже ат коюлат, туурабы? Ушул алган вакцина эгерде азыр мына оспа деп атат, азыр жанагы маймыл оспасы деп атабы? А бирок мына вакцина алгандан кийинки ооруган грипп оорусуна бул уже вакцина дээшти этпейт да. Анан азыр 12,5 миллион доллар калат асары. Анда бир суроом жанагы Дастан заводунда калган там вакцина же да? Ошо канча көлөмү мына бүгүнкү күндө жараксыз болуп калды. Азыр мен айтып кеттиң 243 223 дозасы, туурабы? Кайсы дастанды айтып атасыз? Дастанда вакцина чыкпайт го? Жок, чыкпай эмес, хранение кылып келгендер деп атам. Мен сизге чыкты деп айтам. Кечирип коесуң. Эми жанагы грипп боюнча тескерисинче ковидтен алган вакцинация чында андан кийинки ошо вирустук инфекцияларды көтөрүүсү жеңил деп атат. Бирок болгону ар бир адамдын ар бир жарандын өзүнүн индивидуалдык иммунитетине жараша болот да. Өтө эле иммунитет начар болсо эми албетте ал ооруп калып атат, кыйналып калып атат. Бирок дагы бир жана сиздерге көңүлүңүздөрдү дагы бир жолу буруп кетер элем, жана детский инфекциялар жанагындай өзгөрүп атат, татаалдашып атат. Ученыйлар айтып атат, ошону бул ковидтин таасири деп атат да. Ошого да биз даяр болуш керек. Эми албетте жанагы маймылдын оспасы деп атат, алар азырынча бизди каттап элек, ал боюнча дагы кудай сактасын келсе эми ага дагы даяр турушубуз керек. Ал өзүнчө иш чара болот да, буга тиешеси жок. А дастан боюнча ИВЛ боюнча экен ал, жок, ал боюнча макул, жооп берип эле коюңуз. Мына 243 223 срогу өтүп кетти деп атасыз. 6 айлык болгон жанагы кытайлык жана спутник эмелер бар. Азыркы алабыз деп аткан кайсы эмелердики вакцина? Түшүнбөй калдым, кандай дейсиз? Жана айттыңар го, Pfizer, потом спутник. Кайсылар э? Ооба, анда азыр анда расщепление бул 243 миңди айтып берейин. AstraZeneca Швециянакы 118 264, Sputnik Light 9770 доза, Испаниянын Модернасы 73 430 доза и Американын Pfizer'и 41 759 доза. Жалпы жоондон 243 223. Эми бул
Эми урматтуу коллегалар, ой, депутаттар, бул кадресе нерсе да, вакцинацияда. Анткени мисалы үчүн бардыгы эле бизге медиктер түшүнөбүз, бул анткени ковид кабдан көңүл катуу бурулуп атат. Ошон үчүн бардыгыбыз ошо специалист болуп калдык. Бирок буга чейинки жазалып аткан иммунопрофилактикада срогу өтүп кеткен, вакцина срогу өтүп кеткен болот. Ошол эле дифтерия, АКДС, бардыгы эле жана Оразбек мен түшүнүктүү кыскараак жооп берсеңиз, биякта суроо бере турган депутаттар да көп. Жарайт. Ушул вакцина алып келгенде жана сактай турган жайлар жана холодильник канча доза сактаганы мүмкүнчүлүгү бар? Ал жерде өзүндө муздаткыч температурасы көтөрүлгөн холодильниктер бар да, мен угушумча андайлар аз болуш керек деп, эле жок кесеби барбы? Азырынча жанагы керектелип аткан вакцинанын көлөмүн сактаганга жетиштүү. Бирок эгерде ушуну колдоп берсеңиздер, жана берки грантовый 12,500,000 акчанын алкагында биз жана холодовой кампа, ошо бир централизованный кампа ачканга дагы мүмкүнчүлүк түзүлөт экен. Эми ачасына турабы? Жок, ал азынча бар, аз сактап калган. Бирок аны жакшыртабыз да, дагы көбөйтөбүз, жакшыртабыз. Ал жалаң эле ковидтин вакцинасы эмес, бардык вакциналарды сактаганга дагы мүмкүнчүлүк. Биз дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмуна киребиз, туурабы? Туура. Жылына канча взнос төлөйбүз? Биз взнос төлөйбүзбү? Беребиз, бирок санын чынды айтканда билбейт экем, кечирим сурайм. Анан билишиңиз керек да, бул эми бул коронавирустан болгон жана протокол лечения бүт бир ВОЗ менен связано же, туурабы? Туура, ошол сизге жооп берейин. Макул, аны кийин айтып берип коебуз. Ооба, бирок ошол ВОЗго мүчө болгондуктан ушундай программалар, ушундай проекттер келип атат да. Благодаря. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмдагы бул жарымы грант болуп атат, жарымы кредит болуп атат. Туурабы? Туура. Булардын өзүнүн программасы бар да, мындай эми ар бир өлкөгө ар кандай мамиле жасайт, жалаң гана гранттык жардам берүү ушундай программасы барбы? Дар жолу эмне? Ушул дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму ар бир өлкөгө ар кандай мындай программа, проекттер болот өзүнүнчө. Кээде кредит менен берет, гранттык берет. Ушуну бир гана гранттык жол менен алганын алса болобу эле деп айтам. Кредит эмес, грант деген. Потому что ВОЗ мындай өнүккөн өлкөлөр менен кредит менен эми алыскы мындай ар бир өлкөнүн өзүнчө келишимдери бар да, гранттык менен. Мына жана Дүйнөлүк банк, Азиятский банк развития, Евразийский банк развития, Исламский банк өнүктүрүү фонду көпчүлүгүндө грант түрүндө беришет да, бекерге. Ошо ВОЗдон грант катарып алса болобу элеми, кредитти жок эле? Грант боюнча алсак, жанагындай гуманитарный помощтор да келип атпайбы? Жана 6,000,000 дозанын ашыгы бардыгы эле кредит менен же акчанын жолу менен келген жок. Анын көп көлөмү гуманитардык, сиз айткандай гуманитардык жардам менен да келип атат. Бирок ВОЗ бизге жанагындай техникалык жардам катары техникалык содействие кылып атат да. Түшүнүктүү, рахмат. Атам, мен бир суроо берсем, ал жактын эле келип атасыз. Мага мындай жообу боюнча жана ушу ВОЗ боюнча 2020 жылы ковид оорусу башталды. Ошондон баштап 2020 жылга чейин мына 2 жыл, 3 жылдын ичинде ВОЗ канча суммага бизге гранттык жардам берилди? Ошончо мындай кошумча мага маалымат берип коюңуз болду. Рахмат. Макул, жарайт. Рахмат. Жанбек Орозбекович, могул жерде депутаттар туура маселе көтөрүп кетти. Суроо түшкөндө ошо суроого эле так жооп берип коюңуз. Мындай пояснение ага эле мындай суроо да, да, нет, нет. Ошондой эле суроо берсеңиз, ошондо биз убакыт үнөмдөйбүз. Макул. Так, анда сөз суроо берүүчү депутат Токтошев Эмиль Токтокуновичте. Рахмат, Данияр Эрмекович. Урматтуу саламат сактоо министринин кызматын аткаруучу турумдук Жаркынбек Орозбекович. Мына биринчи келип атабыз комитетке,
Siz burada kaç tarmakta iştegeniz, kayır iştegeniz, kıskaç ayıtı ölçüsünüz? Şu medisinde tarmağında iştegen? Kaç yerinde? Kim bol iştegeniz? Übülölk medisinde borborun jetekçisi olgum, eki Übülölk borboru jetekçisi. Bişkek borborduk, medisinde tez yardam başka uğraşı olgum, El Aralık Medisinalık Üniversitetinin rektörü olgum. Andan kiyin andan çıkardagı ili menen dagı alpurşu алектенип ошо өткөн жылы 20-жылы докторлук диссертациям жактагам. Өзүм специализациям боюнча врач-уролог. А, жакшы. Мына мурдагы Алымкадыр Эшанлиевдин дагы билесиз бир иши ушул мурунку вакциналарды туура эмес алган деп иш козгоп кетип атат. Анан сиз дагы ушул ишке чуулгандуу ишке сиз да анан эртең камалып кетпейсизби? Бул чуулгандуу иш эмес, бул керектүү нерсе, анткени биз даяр турушубуз керек. Вакцинация кампаниясын үзгүлтүккө учуратпашыбыз керек. Тескерисинче жерде мен үзгүлтүккө учуратсам, анда мен күнөөлүү болом да. Өзүм кызматымды толук аткарбаган болом анда. Туура, бул кызматка келгенден кийин баарын даяр болуш керек. Кызматка келгенден кийин ушул ишти мойнуна алып, аягына чейин жоопкерчиликтен качпай туруш керек. Көз жеткен киши. Туура, рахмат. Бул сөзүңүздү колдойм мен. Эми сиз айттыңыз 2 миллион үчтүк доза аз бар вакцина, туурабы? Туурабы? Ооба, 2 миллион 500 миң. Ушу 2 миллион 500 миң доза вакцина турса, анан бунун алып кажети барбы же бул эгерде бизде азыр эми спад кетип жакшы эле да, азыр жакшы болот. Ушу ойдон калса, кийин отказлаганга мүмкүнчүлүк болобу? Бул азыр биз ратификацияга карап аткан проект, бул 24-жылга даярдык да. А бул 2500, бул жылдын аягына чейин эми аракет кылып, ошону толук списанияга жеткирбей, толук освоить эткенге аракет кылабыз. А биз азыркы каралып аткан маселе бул 24-жылга даярдык да. Эгер 24-жылы дагы ушул ковид такыр жок болсо деле биз алышыбыз керек сиздин оюңуз боюнча. Бул эми айла жок, урматтуу депутаттар, бул биз грипп сыяктуу эле бул ковид менен жашаганды үйрөнүшүбүз керек да. Бул кетпейт. Кетпейт. Вакцинациядан өтүш керек баарыбыз биздин жараны. Баягы бир жаң оору кошулду да. Ковид болобу болбойбу биз вакцинация. Ооба, эгерде вакцинацияны токтотуп койсок, анда оорулар күчөйт анда. Туура, туура. Эми түшүнүктүү болду. Андан кийин мунун баалары качан такталат? Ал жана сатып алуу моментинде ошондо такталат, ошо менен анан белгиленет да. Бул ал процедуранын процедура сиз жана сиз жогоруда айткан суроого да байланыштуу экен. Ал жерде биздин тиешебиз болбойт, анын ЮНИСЕФ өзү процедурасын өткөрөт. Өзлөрү баасын коюп берет. Ооба. Биз жанагы бирок мындай азыркы маалымат боюнча сиздер үчүн орто эсеп менен бир $14 да. Бир дозасы. Рахмат. Суроом жок, рахмат. Рахмат. Кийинки сөз суроо берүү үчүн депутат Абдибаева Айсара Нышанованда. Рахмат, Данияр Эрмекович. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар, урматтуу чакырылгандар. Сиз ковид учурунда ким болуп иштегем дедиңиз? Ковид учурунда мен жарандык жанагындай жардам берүү волонтёрдук группа Чоң Казат жарандык коомун общественное объединение Чоң Казат движенияда жүрдүк. Волонтёрлук кылып, тамак таратып, элдерге жардам берип ошо 20-жылдары. Миздравда штатта эмес элеңиз, э? Мен анда Миздравда эмес элем. Ооба. Ошол убакта ушу биздин министрлик аябай пассивный иштеди да. Мына канчалаган жарандарыбыз өтүп кетти. Мына ЭВЛ боюнча маалыматыңыз барбы? ЭВЛ-ды кайтарып бердикпи? Башка ошо мамлекеттен иштебеген ЭВЛ-дерди да сатып алганбыз ошондо. Туурабы? Мен аны тактап туруп силерге өзүчө жооп берсем болобу?
Эми азыр сиз мына милдеттемени мойнуңузга алып атасыз да, 25 миллион Азия өнүктүрүү банкы бөлүп атат деп, анан 10 миллион 500 миллион АКШ долларды грантка азайтып атасыздар да. А грантты азайтып, эмне үчүн кредитти көбөйтүп 11 миллион 100 миллион АКШ доллары кылып атасыздар? Ошо жооп берип койсоңуз. Sizde malumat yok şöyle. Bu hazırkı bugünkü günge bolgon summa jönde kep bolup atat, birok ratifikasiya kol koyulsa janagı 25 milyon 25 milyon anın içinde 12 milyon 500 miñ grantıbı sakталат ошол деңгээл ошол көлөмү. Мен де сиз берген мына долбоор боюнча 11 миллион 100 АКШ доллары насияга деп, 10 миллион 500 миллион АКШ доллары грантка деп жазыпсыңар. Мен ошо боюнча сурап атам. Акырын сүйлөшүп тургулачы. Sizde malumat yok ekenki. Yok, azır bekile turgan summa tura aytıp atasız. 10 milyon 500 miñ. Эмне үчүн ошо кредитти көбөйтүп, мына грантты азайттыңар деп суроо берип атам мен сизге. Экөө бирдей эле. Башында ал жана кара менен жазылганды сиз карап атасыз. Башында мен окуп чыктым, окуп чыккан. Максаты деп, башында максаты мынакей турбай башында, бирок азыркы күндөгү акча, каралган акча ушул болуп атат, бирок yerde makulduk kol koyulsa oşol toluk kandu 12.5 12.5 siz ugup tursanız azır bizde muhtajdık jok деп атасыз özüңüz зеленый зона деп атасыз 6 ay срок өтүп кетсе муну жөн эле списать этебиз деп атасыз азыр эмне керек бар ушу кредит карыздын үстүнө карыз алып анан вакцина этот эмне эле бул вакцина алып укканда жок жооп бере албайт. Эльвира Сурабалдыева туура эле сунуш киргизиптир да. Кечиресиңер, мен толуктоо киргизип коёт элем. Бул келишимге кол коюлуп атканда 10.5 миллион доллар гранттык эсебинен кол коюлган. Негизи 12.5 миллион бизде грантка каралган и 12.5 миллион кредитке каралган. Бирок азыр эгерде колдоп берсеңиздер, полностью орусча айта берейин. Мы можем реализовать полностью грантовую часть 12,5 миллионов, она будет полностью реализована. Да. Рахмат, мен түшүндүм да. Бул жерде толук маалымат бере албай атасыздар биринчиден. Коллегалар угуп турсаңыздар. Экинчиден мунун милдеттемесин эч ким мойнуна жүктөгөн жери жок да, бердечи эч ким жоопкерчилигин албай атат. Мен ошо Эльвира Сурабалдыеванын сунушун колдоймун, бүгүнкү күн тартибинен алып эле коелу. Карыздын үстүнө карыз алып, азыр муктаждык болбогондон кийин, мне кажется, не стоит это рисковать. Рахмат. Урматтуу депутаттар, эмне кылайлы? Талкуулайлыбы же ошону токтотуп эле коёлубу? Я. Жок, туура мындай да. Урматтуу министр орун басарынын аткаруучу, могул жерде силер так жооп берип айтасыздар да, 12.5'дан силер кредит менен грант алып атасыздар. Депутаттын суроосу болду, эмне үчүн гранттан силер 11 миллионго алып атасыңар? Гранттан 11 миллионга алып атасыз, 10.5 миллионга. А бюджетниден силер бүгүнкүндө бюджетинден дагы бизди карыз кылып коюп атпайсыздарбы? Жок. Мына азыр бүгүнкүндө консультация канча кетип атат ошо 25 миллион жалпы суммасынан канчасы кетип атат? Пайызы консультацияларга. Консультацияга болгону может быть 1% кетет. 1% чыкпай атат. Силерге жалпы болуп могул жерде 21 миллион 600 сиздер вакцина алып атасыздар. Калган 2 миллион 400 кайка кетти? Мындай да 12.5 миллион кредит. Мен түшүнүп атам. Жалпы 25 миллион. Жарымы кредит, жарымы грант. Ошону силер общий 25'ден 21 миллион 600 сиздер вакцина алып атасыздар.
Разница составляет на сегодняшний день 3 400 000 долларов. Где эти 3 400 000 долларов? Дело в том, что здесь, ну, как бы неправильным... Вы так приносите нам, какие неправильные? Вот у нас стоят эти бумаги. И вы сейчас консультационный жумушка из бюджетных, которые мы берем кредит, вы 1 400 000 ушу ақчатын консультация беріп қойтастар. Нет, чтобы с грантов все отдать. Нет, здесь еще вот то, что мы говорим, 10,5 миллионов, это еще плюс до 12,5 миллиона, это нераспределенные деньги были. Вот и поэтому они как бы у нас так получилось. Урматы депутаттар, мол жерде менин кесиптештерим толуканду жооп турду, ал албады. Ошол хранение боюнча, өзүңөр зеленый зона дадат, ошонун муктаждыгы керекпи? Может, я не говорю, что деньги не возьмем. Мы могли бы взять, но башка жакта иштетсек болот эле да. Минфин, Минфин барбы? Мы можем пересмотреть это соглашение? Это распоряжение уже одобрено. Анда, урмат депутаттар, мен депутат Сурбалдиева жана депутат Абдибаеванын сунушуну дошко салайынчы. Бул бүгүн биз толкунду суроолорго жооп ала албайт аз. Бүгүн күн тартибинен алып коюлчу. Сөз процедурный депутат Алтынбековто. Биз кийинки жума карай турган болтабыз да азыр, депутаттардын сунушу менен. Бирок азыр көрүп атасыздар да. Азыр доошко коюп эле, четке кагайлы, албайлы. Биздин карызыбыз көбөйүп атат. Көбөйүп атат, карызыбыз көбөйүп атат. Эч кандай бир пайдасы жок бул нерсенин. Жок да. Жок да. Бир пайдасы жок. Ал эмне кылабыз анда? Андан көрө доошко коюңуз, четке кагайлы. Сунуштарын аны кылып койчу азыр Асандубаевич. Азыр урматтуу депутаттар, эки сунуш түштү. Эки депутаттан, значит, депутат Сурабалдиев менен депутат Абдибаевадан күн тартибинен алып эле коелу, себеп толуккандуу жоопту ала албай атабыз деп. Дайындалып келбептирсиздер деп, себеби суроолорго так болбой атат. Экинчи сунуш депутат Алтынбеков, Айбек Алтынбековичтен түшүп атат. Биз мына уктук, ушуну жыйынтыгы менен эле доошко салыңыз, дош менен эле чечип коелу деп атат. Ошондуктан ушуну дош Алтынбеков Айбек Алтынбекович предлагает. Данияр Мекович, Айсар Нышанына макул болсо, балким Айбек Алтынбековичтин сунушун колдойт. Жок, Айсар Нышан өзүнүн сунушун алып кайра Алтынбеков Айбек Алтынбековичтин сунушуна кошулду. Жок, ошо четке кагуу боюнча да маалымат алыш керек. Мен бир суроону бере алайынчы, уруксат болсо. Я просто один вопрос задам. Мы, по-моему, в рамках Всемирного банка мы брали уже деньги на вакцину. Дастан Далбаевич, она для уточнения минута вам. Я один вопрос задам для уточнения. Мы у Всемирного банка, по-моему, брали уже на вакцины. Это еще было в начале 2021 года или в 2020 году. Да, вы правы, в 2021 году в сентябре была ратификация да, проекта, но там были они распределены, эти деньги были распределены в бюджет, то есть бюджет-то толптаган да ушел акчамен. А вакцины не брали мы на них? Вакцины потом... не брали, да. Я потому что помню, сюда Алымкадыр Бешеналиев приходил, он защищал, говорил, вот это столько будет, по 20 долларов или по 18 долларов, говорили, вакцина будет стоить. Одна доза. Да, да, вы правы. Была ратификация, да. А вот эти вот уголовное дело в рамках 1 миллиарда сомов, это в рамках каких бюджетных средств выделялось просто, да, на покупку вакцин? Я не в курсе. Ну, вот прокуратура же говорит, эти миллиард где они? Были вообще эти деньги? 1,5 миллиарда на покупку вакцин. Мы покупали на 1,5 миллиарда вакцины? Нет. Были закуплены вакцины из республиканского бюджета, но эти деньги были восполнены проектом Всемирного банка. Да, вот на какую сумму мы купили? Это где-то 14 миллионов было. Долларов? Верно. Ну это и есть, да, 1,5 миллиарда будет, да?
Ну, это было в основном, были потрачены на страна, которая закупала Синофарм в августе месяце 2021 года. А, на Синофарм мы покупали. Да. Ну вот смотрите, мы же, получается, вот 14 миллионов долларов тратили в рамках Всемирного банка. Ну, по сути, так же. Мы с республиканского бюджета купили, потом восполнили, правильно? Да. Ну, я думаю, что на вакцину вообще нет, наверное, смысла брать. Я считаю, что надо отклонить. Почему? Не потому что, ну, мы же не можем на вакцины брать кредиты. Сөз депутат Мажитова, Шарапаткан Мажитова. Депутаттар айтып атат, эми чындап эле биз карыздын үстүнө карыз алып эле элди карызга батырып бүтмөй болдук го. Ошон үчүн азыр депутаттардын баардыгы айтып атат. Эми ковид оорусун адеп эле айтып чакыра бербестен эми кетти го ал эми. Эми ошон үчүн мунугу эмени четкеле кагып коёлу. Биз карызды азайтайлычы эми. Качанга чейин биз дүйнөлүк мамлекеттерге карыз болуп отурабыз? Анда урматтуу депутаттар, сунушту дошко салып койбоймунбу? Жок болсун да. Сөз анда депутат Сурбалдиева Эльвира Жыргалыбековнада. Мындай бар да, темпы вакцинации бар да. Биз темпы вакцинации боюнча 21-чи жылы кечиктик. Эмнеге азыр иш козголуп атат? Ал башка суроо мүмкүн. Финанс жактан кемчиликтер болот ал. Аны эми генпрокуратура тактасында, но 20% на холодовую цепь ты отосынар. А мы до этого, которые брали кредиты, гранты, мы же холодовую цепь тоже же брали же. Неужели на Pfizer холодильники не закупались? Раз. Вторых, вирус мутирует. На каждый новый штамм отдельно не будет разрабатываться. Но смысл вакцинации был в чем? Первоначально в 2020-2021 году мы должны были всех охватить. Так как мы не охватили, поэтому вирус и мутирует. И штаммы новые. Насколько полезно, бесполезно. А нам на этот аснар, сколько мы берем из них, сроки годности от 6 до 18 месяцев. Чисто технически, по математически сядем, если просчитаем, сколько до этого брали вакцин, почему мы по темпам вакцинации отстали. Вы же сейчас весь пиар-менеджмент свой не поменяете. Я не думаю, что этот Алмкадыр Бешеналиев не хотел вакцинировать. Эль, это же не обязательная вакцинация, это добровольная вакцинация. Правильно, уважаемый исполняющий обязанности министра? Как вы заставите людей вакцинироваться, тем более азыр зеленый зона дает аснар? В красной зоне мы не могли заставить. Чисто логически вы это никак не имплементируете, тогда дайте гарантию. Вот как сейчас Алымкадыр Байкеев сияктуу отурбайбы? Сиз анда кепилдик бериңиз. Мен башым менен жооп берем, эгер бул срок годности бүтүп калса, анда мен да камалам деп. Ошол макул болсоңуздар, пожалуйста, комитет сиздин жоопкерчилигиңиз астында колдоп берсин. Мен ойлойм, сиз анда жоопкерчиликти, кепилдикти бере албайсыздар. Ошондуктан, может быть, депутаты вам, там, скажем так, вас спасают от чего-то. Подумайте над этим. Рахмат. Урматтуу депутаттар, Алтынбеков Айбек Алтынбековичтин сунушу ага мына Эльвира Жыргалбековна дагы өз сунушун алып кошулуп кетти. Ошондой эле Абдибаев Айсар Нышанына Алтынбеков Айбек Алтынбековичтин сунушуна кошулуп кетти. Негизги сунуш маалыматтуу уктук, толук кандуу маалымат жок, бирок депутаттардын чечими менен ушуну четке кагуу боюнча сунуш түшүп атат депутат Алтынбековдон. Ошол сунушту дорушка салам. Макул. Каршы. Жок. Көпчүлүк дош менен кабыл алынды. Бул четке кагылды бул келишим. Бул келишим менен келгендер бар берсеңиздер болот. Күн тартибиндеги кийинки маселеге карауга өтсөк. Процедурада сөз депутат Сурбалдиева Эльвира Жыргалбековнада. Урматтуу коллегалар, бул жерден төрагадан түшкөн тапшырманын баракчасын ачсаңыздар, төрагадан келген маселелер боюнча да, ошондо деген ушул эле суроону ачсаңыздар, экинчи бетин аппарат жогору кеңеше дегендечи. Ошондо поручают, Данияр Мекович, да. Я хочу замечание сделать. Лидерам фракции, элдик топ депутаттар, а биз фракцияларга топторго кирбей алган адам мандатный депутат, мисалы мен. Менин эсимим керек жок, менин мындай ой пикирим керек жок бул силерге. Эмнеге менин фамилиям бияқта жок отдельно? Рахмат. Ну это мы учтем, биз аппарат, руководитель аппаратка жеткизебиз, сиздин айтканыңызды жеткизип коебуз. Рахмат. Анда күн тартибиндеги 5-чи маселе. Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин төрагасы тарабынан киргизилген Бишкек шаарында 2021 жылдын 11 октябрында кол коюлган коомдук өнүктүрүүгө багытталган тез таасир этүүчү
долбоорлорду ишке ашыруу максатында Индия Республикасынын гранттык жардамы боюнча Кыргыз Республикасы Министрлер Кабинети менен Индия Республикасынын өкмөтүнүн ортосундагы өз ара түшүнүшү жөнүндө меморандумду ратификациялоо жөнүндө Кыргыз Республикасы мыйзам долбоору баяндамачы Амангелдиев Данияр Жолдошович, Кыргыз Республикасынын экономика жана коммерциянын министри. Абдрахманов Канатбек Жаныбекович, Кыргыз Республикасы экономика жана коммерция министри орун басары. Анда сөз баяндамачыда. Урматтуу Данияр Эмекович, урматтуу депутаттар, уруксат берсеңиздер. Абдрахманов Канат, экономика министринин орун басары. Уважаемый Данияр Эмекович, уважаемые депутаты, если позволите, я сделаю доклад на официальном языке. Позвольте представить проект закона Кыргызской Республики о ратификации меморандума о взаимопонимании между Кабинетом министров Кыргызской Республики и правительством Республики Индии в целях реализации проектов, направленных на общественное развитие, подписанного 11 октября 2021 года в городе Бишкек. Данный меморандум нацелен на создание механизма для финансирования небольших, но эффективных инициатив в области развития для реализации проектов быстрого воздействия. Затраты на каждый проект, предусмотренные настоящим меморандумом о взаимопонимании, согласно имеющимся договоренностям, не должны превышать 126 миллионов сомов. На тот момент курс составлял в порядке 1,5 миллиона долларов. Проекты планируется направить главным образом на социально-экономическое развитие, в том числе на развитие отдаленных регионов путем создания инфраструктуры в сфере образования, медицинского обучения, сельского хозяйства и развития агропромышленного комплекса. Проекты из других секторов также могут быть охвачены по взаимному соглашению между двумя сторонами. Кроме того, имеется возможность по сотрудничеству и реализации совместных проектов по другим направлениям, которые не обозначены в меморандуме. Это сфера образования, это сфера здравоохранения, цифровизация, сельское хозяйство. Заявки на получение грантовой помощи от правительства Индии могут быть направлены, хотелось бы проинформировать еще раз, пользуясь этой возможностью, в Министерство экономики Кыргызской Республики. Далее мы будем консолидировать в соответствии с формой заявки, требованиями, критериями подготовки проектных предложений и направлять на рассмотрение индийской стороне. На сегодня проведены предварительные переговоры, объявлена общая информация о сборе со стороны Министерства экономики проектных предложений для последующей подачи на рассмотрение индийской стороне. Индийская сторона заявила о том, что готова ежегодно рассматривать в порядке 5 проектов в соответствии с указанными критериями. И в настоящее время ведется формирование проектного портфеля. Форма проектной заявки размещена на сайте Министерства экономики и коммерции. Помимо этого, мы оказываем необходимую поддержку, экспертную консультацию в ходе подготовки проектных заявок. Предложения могут исходить от местных и региональных властей, государственных учреждений или Министерства ведомств Кыргызской Республики. Да, я закончу сразу, если позволите. Проект меморандума до подписания был согласован соответствующими комитетами Жогорку Кеңеши Кыргызской Республики, комитетом по бюджету и финансам, комитетом по международным делам безопасности и обороне, одобрен распоряжением Кабинета министров Кыргызской Республики 10 сентября 2021 года. И необходимо отметить, что представленный на ваше рассмотрение меморандум будет иметь рамочный характер и обеспечит общий доступ к грантовым средствам со стороны правительства Индии. На основании вышеизложенного, а также в соответствии с подпунктом 6, пункта 10 статьи 55 регламента Жогорку Кеңеши, хотели бы попросить вас поддержать данный проект закона и рассмотреть возможность его принятия одновременно в 3 чтениях на предстоящем пленарном заседании Жогорку Кеңеши Кыргызской Республики. Спасибо за внимание. По критериям, Эльвир Джалабек, сразу я могу сказать, что да, это должны быть в первую очередь некоммерческие проекты по вышеуказанным направлениям. Это сфера образования, сфера здравоохранения, цифровизация, учитывая экспертизу, компетенции и опыт индийских компаний, индийского правительства в целом,
были обозначены и согласованы эти направления. Сейчас ведется работа по сбору предложений. Были выездные мероприятия в Баткенскую область. Мы специально рекомендовали настоятельно организовать рабочие выезды для исследования потребностей на местах. Были определены несколько потенциальных проектов по строительству дополнительных комплексов в Баткенской области в сфере образования и в сфере здравоохранения. Кроме этого, по линии Кыргызской экономической академии были предложения по созданию IT-лаборатории. Сейчас тоже готовятся соответствующие предложения. Рахмат. Сөз суроо берүү үчүн депутат Бекешев Дастан Далабаевичке. Бүттү. Жок берди. Анда урматтуу депутаттар, баяндама уктуңар. Суроо берүүчүлөр барбы? Суроо жок болсо, анда комитеттин чечими, аталган мыйзам долбоорун биринчи окууда колдоо боюнча алдыңыздарда турат. Ошо комитет чечимди дош кылсаң, дош бериңиздер макул. Каршы жок, бир дош менен кабыл алынды. Бул маселе боюнча келгенде бара берсеңиздер болот. Анда күн тартибиндеги 6-чы маселе Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин төрагасынын тарабынан киргизилген согуштун куралдуу күчтөрдүн ардагерлери жана урктагы эмгекчилер жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөр киргизүү тууралуу Кыргыз Республикасынын мыйзам долбоору биринчи окууда киргизилет. Баяндамачы Усубалиев Талайбек Эшенкулович, Кыргыз Республикасынын коргоо министринин биринчи орун басары. Барбы? Анда сөз баяндамачыда. Урматтуу комитеттин төрагасы Данияр Эрмекович, урматтуу депутаттар. Бул мыйзам долбоору Тажик-Афган чек арада аскер кызматчыларынын социалдык кепилдиктери жөнгө салуу максатында иштелип чыкты. 1993 жылы өзүнчө аткычтар батальону Тажик-Афган мамлекеттик чек арасынын бир бөлүгүнүн 100 чакырымга жакын кайтарууга алган. 1993-99 жылдары Тажик-Афган чек арасында Кыргызстандын 4000'den aşık asker kızmatçısı askerlik kızmat ötügön. Мурдагы СССР'din мыйзамдары менен интернационалист жоокерлер үчүн бекитилген жеңилдиктер Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 1992 жылдын 9 декабрында номер 603 токтому менен Тажик-Афган чек арасын коргоо боюнча интернационалдык милдеттерди аткарган бөлүкчөлөрүнүн өздүк курамына жайылтылган болчу. Кийин 1996 жылы согуштун куралдуу күчтөрдүн ардагерлери жана оруктагы эмгекчилер жөнүндө мыйзамы кабыл алынган. Бирок ошол мыйзамда жогоруда аталган аскер кызматчылар бул мыйзамга кирбей калган. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн чечимдерин жогоруда аталган мыйзамга ылайык келтирүү максатында Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2006 жылдын 16 майындагы номер 357 токтому кабыл алынган. Бул токтом менен мурдагы токтом күчүн жоготкон. Эми азыркы учурда Кыргыз Республикасынын коргоо министрлигинин каттоосунда Тажик-Афган чек арасын кайтарууга катышкан 2401 адам турат. Мындан сырткары 1000'ге жакын адамдар азыр деле күч жана укук органдарда кызмат өтөшөт. Тажик-Афган чек арасында тапшырмаларды аткарган жоокерлердин коомдук бирикмеси, ошондой эле Жогорку Кеңештин депутаттары алардын статусун согуштун куралдуу күчтөрүнүн ардагерлери жана оруктагы эмгекчилер жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамында бекитүү тууралуу өтүнүчү менен бир нече жолу Министрлер Кабинетинин дарегине кайрылышкан. Рахмат. Рахмат, урматтуу министр урун басары. Бул чек ара маселеси бүгүнкү күндө аябай орчундуу маселелерден бири.
Албетте биз депутаттар мына комитеттен сиз баяндамаңызды бүтүргөнгө чейин эле бул маселени биз терең карап чыкканбыз. Ошондо колдоого бардыгы даяр. Мен ойлойм, суроолор деле болбосо керек урматтуу депутаттардан. Тактоочу, анда суроолорго өтсөк анда, мына баяндаманы угуп алдык. Анда сөз суроо бериш үчүн депутат Сурбалдиева Эльвира Жыгылбековна. Рахмат. Мындай суроодо эгер эртең бир сүйүнү Кудай сактасын бирок деген кошуна өлкөсү менен ызычуу чыгып кетсе, мобилизацияга биз канча биз аскеристи канча адамды чакыра алабыз? Ну кечирип коюңуз, расмийтерге өткөрсөм уруксат бересиз. Да, давайте. Ну, это вопрос носит секретный характер. А так, если учинить это... Ну, у нас проблем нету, да, с этим? На данный момент, слава Богу. А вообще с призывниками как работа идет? Работа по плану. Это хорошо по плану? Нормально. Я почему спрашиваю? Ко мне обратились представители, сотрудники военкоматов нашей страны и сказали, что у них очень низкая заработная плата, порядка 5-6 тысяч сомов в месяц. Сколько у них заработная плата по факту сейчас, можете сказать? Так оно и есть. Спасибо за этот вопрос. У нас уже есть наработки, которые находятся уже в кабинете министров. И надеемся, в ближайшее время их зарплаты будут подняты так же, как и... Я это озвучила в парламенте. И очень бы хотелось, что... Если заработные платы у медиков низкие, значит плохой министр. Если заработные платы у врачей низкие, значит плохой министр образования. У нас хорошие министры, я так поняла, в ГКМБ, в МВД, раз у них там и дома строятся, и у таможников хорошие руководители, ответственные. Либо Министерство обороны их не совсем слышит, и, видимо, мы вспоминаем только, когда наступает ЧП на границе с Таджикистаном. Поэтому я бы хотела, чтобы заработные платы всех представителей вашего сектора обязательно были подняты. Парламенттен жардам керек болсо, сөзсүз түрдө мен ойлойм, депутаттар колдоп берет, анан ушул маселени дагы бир жолу көтөрүп кетет элем, сөзсүз түрдө. Если в военкоматах будут немотивированные люди работать, то как тогда будет обстоять дело с призывниками? Деп мен ошол чесизге суроо бердим, да? То есть обязательно, чтобы там были хорошие, достойные заработные платы. Да, Жибекайым? Эльвира Жыгылбековна, уруксат берсеңиз, мен толуктап кетейин. Бул военный эми жагында военныйлар почти бирдей алышат азыр. Погран, ну как бы вот биз 21-1 январдан гражданскийге деп. Жок, мен айтып кетейин. Эльвира Жыгылбековна, мындай бар да, бул жерде гражданский служащийлер бар да, которые не категория кирбей калгандар. Ошолор боюнча азыр 1 августтан баштап көтөрүү боюнча маселе уже каралып атат. 1 августтан баштап депчи. Именно военныйлар өзлөрүн 1 январдан баштап көтөрүлгөн айлык боюнча алып атат, а бул жерде баягы вольно наемный деген бар, ошолорду 1 августтан баштап көтөрүлөт. Бирок бул адамдардан көп нерсе мындай көз каранды болуп атпайбы? Биздин коопсуздугубуз да көз каранды болуп атпайбы? Призывниктер менен ушулар иштейт да. Эгер биз булардыкын көтөрбөсөк, анан естественно там коррупция, взяточница токтобойт, а тогда у нас и в армию призывники не будут ходить, или одни больные там будут у нас служить. Түшүнүп, анан ошол 1 августтан баштап ошо керип атат да алар дагы. Рахмат. Катурак тийсе кечирип коюңуздар. Мен просто сизге эмес, а замечание в адрес других силовиков делаю, да? Чтобы дома и военным тоже строились. Рахмат. Рахмат. Кийинки сөз депутат Бекешев Дастан Далыбаевичте. Меники суроо эмес, мен былтыр ушул маселени дагы мен көтөргөм. Анан жөнү мындай өкмөткө, кабминге, анан президентке рахмат деп ошон үчүн сурагам да. Действительно, бизде ушундай мыйзамдар редко у нас такие законопроекты приходят. Поэтому благодарен, что действительно нашли деньги и выделили на это, да? Спасибо большое. Рахмат. Кийинки сөз суроо бериш үчүн депутат Абдибаева Айсара Нышанында. Рахмат. Тажик ооган чекарасында тынчтыкты орнотуунун ардагерлери мага кат менен кайрылышканда. Буларды соц гарантияларын жеңилдетилген Жибекайым айтып койсоңуз, эмне кирет? Минфин.
Бул жерде биз баягы сунуш катары айтканбыз да, бул мировой баягы эмеге барып келишкен да, как бы заданияга чи если алып келсе. А биз айтып атабыз, боевое действие болгон жерлердики ошол ветеран службы деген закон менен каралыш керек, а калгандары башка мандат. Жибек. Канча акча каралып атат бир айда бериле турган, ошону сурап атам мен. Ну, бул жерде азыр инициатор болуп Минобороны кылып аткан 57 миллион керек деп атат жылына. Жок, ар бир катышуучуга канчадан бөлүнүп атат ошондо? 2000 сом. Ошол аздык кылбайт бекен? Азыр 2000 сомдун баасы баарыбызга эле белгилүү болуп калды да, ошону бир карап чыксаңыздар. Анан биз бул ардагерлерди колдойбуз. Эльвира Сурабалдиевна мага киришкенде айтышкан буларчы. Биз азыр керек болсо армияга барып, бая балдарды да даярдаганга даярбыз деген да. Не то что согушка, балдарды да азыр балдарыбыз ушу армияда балдарыбыз баягы чала сабаттуу болуп жатат. Мен мыйзамды колдоп атам. Ошон үчүн буларды колдош керек. Бир ооздон колдоп берип койсок жакшы болот эле, коллегалар. Рахмат. Рахмат. Кийинки сөз суроо берүүчү депутат Ражыбалиев Нурлан Аскаралиевичте. Рахмат Данияр Эрмекович. Мен айтарым жөн эле, колдоп беребиз, Кудай каалса. Анан өзүмдүн кесиптештеримди чакырып кетет элем. Колдоп берсеңиздер. Рахмат, урматтуу депутаттар, комитеттин чечими концепциясын жактырып, жана аны биринчи окууда жогорку кеңешке сунуштоо боюнча алдыңызда да турат. Ошо комитет чечимин дош кылсаң, дош бериңиздер макул. Каршы жок, бир дош менен кабыл алынды. Бул маселе менен келгендер бара берсеңиздер болот. Жумуштарыңызды ийгилик каалайбыз. Анда күн тартибиндеги 7-чи маселе процедурный. Бул процедурный сөз депутат Түмөнбаевде. Жаңы эле сиздерге Ысык Көл областынын Каракол шаары боюнча өнүктүрүү боюнча материалдар таратылды. Ошону ар кандай маселелерге киргизип карап койсок, өзүңүздөр билгенде 2 миллиард сом деп башында айтылды эле, бүгүнкү күнү 885 миллион каралып атат. Ошону баягы 1-чи июнда ачылышы болот деди эле, кечигип атабыз. Кечигип аткандыктан ошол бүгүн карап берип, ар кандай маселелерге киргизип. Тескемеси бар. Тескемеси бар. Урматтуу депутаттар, депутат Түмөнбаевтан сунуш түштү. Сунушун уктуңуздар, ошону ар кандай маселелерди аягында карап берүү боюнча. Анда күн тартибине киргизүү боюнча ошо аягына карап берем. Ошондуктан доошко коем сунушту. Доош бериңиздер, макул. Каршы жок, бир дош менен кабыл алынды. Анда отдел материалдарды таркатып бериңиздер, депутаттар бир сыйра карап чыксын. Анда күн тартибиндеги 7-чи маселеге кароого өтсөк. Кыргыз Республикасынын президенттин каршы пикири менен кайтарылып берилген Кыргыз Республикасынын турак жай кодексине өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамын макулдашылган варианты иштеп чыгуу үчүн макулдашуу тобун түзүү тууралуу Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин 2020 жылдын 26 ноябрындагы номер 4190 токтомуна өзгөртүү киргизүү жөнүндө. Баяндамачы Бекешев Дастан Далабаевич, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты. Сөз баяндамачыда. Бул жөн эле токтом бизде ошол турак жай боюнча кодекске өзгөртүүлөр болгон. Ошого кайчы пикирлер президенттен келди. Анан биз жумушчу топту түзүп, чындыгында дагы эле бир пикирге келбей жатабыз. Ошондуктан бул фамилияларды өзгөртүүлөр болуп атат да рабочий жумушчу топко. Ошол эле. Анда урматтуу депутаттар, бул согласительный группа экен, ошондуктан мен ойлойм, дошко эле коем кабинет чечимин. Дош бериңиздер, макул. Каршы жок. Анда бир дош менен чечимин кабыл алдык. Урматтуу депутаттар, негизги маселелерди карап жыйынтыктадык. Күн тартибинде ар кандай маселелер калды. Бул жерде мына 8-чи маселе баягы биздин депутат Айдаровдон түшкөн маселени азыр мына как раз билим берүү министрлиги деле отурган экен. Бул деле мындай Жогорку Кеңештин токтом долбоору. Мен азыр окуп койсом,
Аны карап чыксаңдар, анан дошко салып, анан кийинкилерге караган көтсө кандай дейсиздер? Макул сагырма депутаттар. Себеби Айдар өзү ооруп келе албай калыптыр, но мен азыр кыска маалымат берип кетем бул боюнча. Жалпы билим берүү уюмдарында окуучулардын тамактануусун уюштуруу жөнүндө Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин токтомун долбоору депутат Айдарова тарабынан киргизилген. Бул негизи мына бүгүнкү инфляцияга байланыштуу. Ар бир балага 7 сомдон бөлүнөт. Ошо 7 сомду 20 сомго көтөрүп берүү боюнча Жогорку Кеңештин токтомун долбоору. Бул жерде Билим берүү министрлигинин өкүлү деле болсо керек, э? Барбы? Сиздин оюңуз кандай? Бул боюнча силер... Урматтуу төрага, урматтуу депутаттар, билесиздер, мамлекеттен балдардын ысык тамагына деп бөлүнгөн акчанын суммасы ар бир окуучуга 7 сомду түзөт. Бул бүгүнкү күндөгү инфляция, каршылыкка байланыштуу тамак, балдардын тамактануусунун сапатына өтө чоң олуттуу таасирин тийгизип атат. Балдардын тамагына акча жетишпей атат. Ошондуктан депутат Айдарова көтөрүп атат, ушуну көтөрүп берсек суммасын деп. Билим берүү министрлиги каршы эмес албетте. Анда мындайлайлы, урматтуу депутаттар, азыр мына суроолор бар экен. Суроо бериш үчүн сөз депутат Сарбашев Талайбек Насибековичте. Рахмат, Данияр Эрмекович. Эми муну колдошубуз керек, көбөйтүп бериш керек, бирок мына министрдин орун басарына да кимдерге ушул акчаны азыр бергенде ким иштетет? Мурунку боюнча эле баягы тендер өткөзүп ошол боюнча алып барып бересиңерби тамак ашты мектептерге? Тендер өткөзгөндө баягы уткандар алып барып берип атпайбы? Базарлардан суроого өтүп кеткен печенье же болбосо коржик жана башка нерселерди дагы эле ушул боюнча бересиңерби же башка бир система киргизесиңерби? Талайбек Насырбекович, туура белгилеп атасыз, мектеп үчүн жеткирилген мөмө жемиштерге көзөмөл жетишсиз бүгүнкү учурда. Ошондуктан бул жерде механизмдери сөзсүз түрдө каралышы керек. Мисалы, оорулардын алдын алуу жана мамлекеттик санитардык көзөмөл департаментинин кызматкерлери бул ишке тартылышы керек деп эсептейбиз. Андан сырткары ошол жергиликтүү жеке өндүрүүчүлөр мектептеги тамактандыруудан четтетилип калган. Мындай, урматтуу министрдин орун басары, мына мен ойлойм, депутаттар да ушуну колдосо керек. Мурун биз практикада колдонгонбуз да. Никакой бул жерде тендердин кереги жок. Же болбосо тендер өткөзөбүз, баягы мыйзамга шакеш келтиребиз десеңиздер, түздөн түз ошол буфетти иштеткен баягы иштетип аткан баягы повар дейбизби же шеф повар дейбизби, ошолорду окутуп сертификат берип аларга баягы кесип лицейлерде бар. Анан ошол жерде түздөн түз ысык тамак бериш керек да. Бул ушул практикада колдонулган. Анан кайсы бир министр, менин атын атабайын, келип туруп бизди каратып туруп, кыйкыртып туруп ушул мыйзамга өзгөртүү киргизип, азыр балдарда бул дусчу азыркы тамактарды бергенден көрө бербей эле койгонубуз жакшы да. Өчө ушул мына 20 сом болсо, бул аябай чоң акча. Мындай баардыгына чогуу жасаган тамакка бул 20 сом чоң эле акча болот да менимче. Ошону түздөн түз ошол буфетти иштеткен кызматкерлердин өздөрүнө сертификат берди, ушул акчаны бергиле. Урматтуу депутаттар, мен да сиздерди чакырам, ушуну керек болсо мыйзамга өзгөртүү киргизип болсо дагы ошол өздөрүнө бербесек, түздөн түз бербесек бул дагы деле оңолбойт. Ортодо баягы акча жок эле жактарга кетет, ортодогу адамдар акчаны мындай жок кылып коет да. Ошон үчүн мен чакырам сиздерди, мына мыйзамга өзгөртүү керек болсо да түздөн түз ушул буфетте иштеген эжекелерге берейли. Рахмат. Бул жерде сөз сурап атат каржы министрлигинин орун басары. Анда сөз каржы министринин орун басарында. Рахмат, Данияр Мекович. Биз айтып кетели дедик эле, ушу эмки жылдын 1-январынан баштап деп эме кылып атабыз, анткени каржы булактары азыр тартыш болуп атат, ошон үчүн 1-январынан деп эметип атабыз. Бирок бул жерде эсептей кетүүчү нерсе Талайбек айтты, что именно баягы бир жерге берип ошол жерден эсептесе 20 сом деле бул аябай чоң акча болуп калат да. Ошол жерде анын, например, может даже 20 сом керек эмес болуп калаттыр. Ошон үчүн биз баягы бааларды тактап Минобразование менен иштеп чыгышыбыз керек да. Жок, бул жерде биз буга чейин ушул эле система менен, например, Минобразование эсептеп келгенде 600 миллион деп эсептелинген болчу. Бирок бул жерде баягы биринчи класска кире турган контингентти баягы биз жылдан жылга улуттук статистика бергенден дагы ашып кеткенине жараганда бул жер аябай эле көп акча керек болуп калат да.
Жок, азыркы күндө 20 сом менен биз эсептеген жокпуз да. Бул сунуш депутаттар аркылуу келип атат да, биз 14 сом менен эсептеген боюнча 600 миллион сом деп атканбыз да. 14 сом деле бул багы бир жерден эсле багы бардыгына чогулуп жасаса, бул аябай эле чоң акча болот да, ушул туура болот да. Мына ошол жагын. Ошон үчүн багы эсептеп 23 жылдан 1 январынан киргизсек деп биз эме кылып аттык эле сунуш кылып. Рахмат. Кийинки сөз суроо берүү үчүн депутат Абиров Жаныбек Болотбековичте. Рахмат, Данияр Мекович. Расул Авазбекович, кайсы токтомдо жазылуу 7 сом деп? Азыр эмненин негизинде 7 сом деп бөлүнүп атат? 3-жүзүнчү токтом адашпасам азыр. Канчанчы жылы? Азыр эске тактап берейин. Урматтуу коллегалар, азыр министр орун басары тапканча быйыл Бишкек шаары көтөрдү, Данияр Мекич, урматтуу депутаттар. Быйыл көтөрдү, 22 сом кылды. Ал дагы жетишпейт, чын айтканда. Биринчи класстан төртүнчү класска чейин 22 сом кылды, бала бакчаларга 60 сом. Ата энелери берет 60 сом местный жергиликтүү бюджет төлөп атат да. Ал дагы ошону жетишпейт. Анан азыр качан 7 сом болду эле? 10 жыл мурунго 7 сом, э? Ооба. Бишкек шаары 22 сомго көтөрдү. Ош шаарында 10 сом. Бул биздин мына тамак аш менен камсыздоо, жалпы билим берүү уюмдарынын тамак аш менен камсыздоо мыйзамынын алкагында. Андан сырткары ал жерде 5 пункт менен айтылып турат. Биринчиси бюджеттик каражаттардын эсебинен, экинчиси өз ыктыяры менен берилген акча каражаттардын эсебинен. Ошонун алкагында анан үчүнчүсү бул Бишкек жана Ош шаарынын жергиликтүү муниципалдык башкаруу органдары өздөрү берет. Просто туура айтасызбы, 22 сомго көтөрүлдү. Расул Авазбекович, бул жактан жогорку кеңештин депутаты көтөрүп атат да, ошо демилгеничи көтөрөлү деп. Анан азыр как раз каржы министрлиги уже 1 январь деп айтып атат да. Анан жаңы министр келгенине 3-4 ай болуп калды. Анан реформа дейбиз, мына биринчи эле реформа каражатын табуу, анан биздин балдарыбызга эле просто тамак аштын эле каражатын бөлүп бериш керек да. Вот бул эле чоң эле реформа болмок да, чын айтканда 12 жылды иштебей, тийини дагы иштебей мына каражатты эле табыш керек болчу да. Азыр просто эмне үчүн сиздер билбейсиңер, анан каржы министрге ЖБКЖ силерге кайрылат элем, табыш керек. Билим берүү тармакка сөзсүз табыш керек. Анан азыр кичине койту айлыктары көтөрүлдү. Анан бул эмесин, урматтуу депутаттар, сөзсүз колдош керекпиз могу токтомду. Анан каржы булактарын табыш керекпиз да. Азыр 600 миллион деп атасыңар, бирок өзүңөр билесиңер, бизде резерв деген бар. Көп нерсе коротуп атпайбызбы, турабы бөлүп берип атабыз, тиги бөлүп атабыз, бул бөлүп атабыз. Бул балдарыбызга бөлүп берип койсок 600 миллион эчтеке болбойт го менин оюмча. Керектүү да. Элестеткиле, Бишкек шаарында 22 сом жетишпейт. Анан 7 сомго эте суу эле да. Азыр компот тиле бересиңер, и балким может кичинекей булочка даже 100 граммга жетишпеген. Уруксат берсеңиз кошумчалап коеюн, сиз кошумча каражат жөнүндө айттыңыз, туура. 21-22 окуу жылында республика боюнча 1735 мектепте ысык тамак берилет да. 607'синде полдник. Алардын ичинен 710 мектепти бул Бириккен Улуттар Уюмунун бүткүл дүйнөлүк азык түлүк программасы кошумча каражат берет. Андан сырткары Мерсикого кирген 510 мектеп бар. Кошумча ошолор берет. Болбосо бул 707 сом сайтмак эч нерсеге жетпейт. Ошону карап коюш керек, анан министрге да айтып койсоңор болот. Бул жагы реформа болмок да, алдарга керектүү нерсе. Рахмат. Рахмат. Кийинки сөз суроо берүү үчүн депутат Сурбалдиева Эльвира Жыралбековнада. Талабек Насиридинович, анан Жаныбек Болотбекович айткан сөздөргө кошулам, бирок урматтуу коллегалар, эгер биз акча таап бергиле, каржы керектүү отурсак, биздин балдарыбыз будут не доедать. Келечекте это отражается их на способности, умственной способности, повседневной деятельности, да. Ошондуктан бир комитет бир чечим кабыл албай элеби, урматтуу Данияр Мекович. Данияр Мекович, бир 600 миллион бул 14 сом экен.
1 миллиард болгондо ошону канча 20 сомго чыгып калабызбы? 1 миллиард болсо. Жибек айым. Аны эсептеп чыгыш керек. Биз анда азыр миллиард деп точно айта албайм, бирок анда биз комитет менен контингенттердеги жок эми. Биз комитет менен анда саясий чечимге келели. Данияр Мекович, 1 миллиард бюджеттен табылмайынча башка эч бир эч нерсеге каражат бул комитеттен бөлүнбөсүн. Бул менин сунушум. Балдарды ойлосок анда кимди ойлойбуз? Белис табылсын, 1 миллиард табылат. Секретный режимде канча нерселерди алып келип атабыз? Канча каражат бөлүнүп атат? Эмнеге балдарга ысык тамак ашка жетишпей жатат? Баарын токтотсок, азыр табылат бул акча. Алып келбегиле иштекен, бул комитеттен эчтеке өтпөйт, пока балдарга 1 миллиард табылмайынча. Жанакы, бирок сөзсүз түрдө Талыбек мырза айтып кеткенде сунуш. Ар бир мектептин ичиндеги буфеттер өздөрү тандап, өздөрү баш менен жооп берип, ошол тамак ашка. Ошондой системага өтүш керекпиз. Антменчи деген Бишкек Кыргызстандын тегерегинде эч нерсе өзгөрбөйт. Анан популистический мындай көп мыйзамдарды алып келип атабыз, бирок ошол керектүү мыйзамды давайте анда комитет менен алып келип чыгаралы. Бул керектүү нерсе. Пока не найдете 1 миллиард Жибек айым на питание детям, давайте тогда вы не будете к нам на комитет приносить никакие законопроекты по расходам и никакие решения. Данияр Мекович, это политическое решение, которое должен наш комитет принять. Спасибо. Рахмат. Сөз суроо берүүчү депутат Абдибаева Айсара Нышанова. Сиз азыр эле айтып өттүңүз да, Ошко 10 сом каралды, Бишкекке 22 сом деп турабы? Жергиликтүү кеңештердин өздөрүнүн чечими Бишкек жакын карада көтөрдү бул сумманы ошо 22 сом. Ошто ошончолук арзан бекен э азык түлүк. Бул бюджеттин дараметине жараша го жергиликтүү кеңештин бюджетине. Бирдей эле караш керек да мен ойум. Бирдей эле караш керек го эми балдар баарыбызга бирдей эле да. Хорошо, рахмат. Рахмат. Урматтуу депутаттар, суроого жазылгандар суроо берип бүтүштү. Достанталович, вы руководитель? Сөз суроо берүү үчүн депутат Бекешев Достанбек Абайычты. Азырынча Минобраз санаган жокпу потребность, мисалы ошол эле 20 сомдон биз кылып койсок, анда канча каражат вообще керек болот? Достанбек, жок, буга чейин биз ошо 14 сомго чейин деп сунушту бергенбиз Билим берүү жана Илим министрлиги. Анын алкагында 595 миллион сунушталган. Бул демилге жогорку кеңеш депутаты Айдаровадан чыгып атат 20 сомго чейин көтөрүү. Биз азыр эсептелебиз. Эми билесиз да 14 сом бул жетпейт да азыр инфляция менен. Туура айтасыз. 20 сом дагы чындыгында аз да. Туура. Да. Ошон үчүн эми биз колдойлу мындай мейли биз саясий чечимди чыгарайлы. Өкмөт акчаны издей берсин. Рахмат. Сөз тактоо үчүн депутат Сарбашев Талайбек Насыбековичте. Урматтуу депутаттар, мынау мен баягы башында дагы айттым да, эгер буну биз колдошубуз керек, баягы айткандай түз ошол мектепте буфетте иштеткен ошол шеп поварларгабы ошолорго берсек түздөн түз колдоп беришибиз керек да. Анан эгер дагы эле мурунку боюнча через тендер аркылуу бере турган болсок, бул 50 сом кылсак деле жетпейт да. Жетпейт. Ошон үчүн мына 14 сом деле эки эсе болуп атат. 20 сом болсо деле жакшы, андан да жакшы болот. Ошон үчүн мына билим берүү министринин орун басары, силер ушул механизмин тез аранын ичинде өзгөртүп, ошону иштеп келгиле биз колдоп берели. Ушуну сөз токтомго Данияр Эрмекович киргизип койсо. А эгер кетире турган болсок, анда жетпейт бул. Сөз мыйзамга өзгөртүү киргизип беришибиз керек, түз өздөрүнүн колуна тие тургандай кылып берсек ошондо сөз жетет акча. Рахмат. Урматтуу депутаттар, суроого жазылгандар суроо берип бүтүштү. Эми комитеттин чечими Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин токтомун долбоору жактырылсын жана Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин кароосуна киргизилсин. Эми сунуштарды эске алуу менен мен ойлойм, палатада биз дагы буну кенең талкуулап дагы өзгөртөбүз. Сиздин сунушуңуз Элвира Жылгабековна, албетте бул өзүнүн комитеттин ортосундагы бир саясий чечимге барабыз. Мен сизге кошуламын ал боюнча. Ошондуктан комитет чечимин доошко салам, дош бергендер макул. Каршы жок, бир дош менен кабыл алынды. Бул маселе боюнча келгендер бара берсеңиздер болот. Анда күн тартибиндеги ар кандай маселелер боюнча кете беребиздер.
Биринчи маселе Кыргыз Республикасынын Министрлер кабинетинин 2022 жылдын 19 майдагы номер 258 тескемеси макулдашууга киргизилет. Баяндамачы Дүйшөева Жибек Курманбековна, Кыргыз Республикасы финансы министринин орун басары. Рахмат. Кыргыз Республикасы Министрлер кабинетинин 2022 жылдын 19 майындагы номер 258 тескемесинин негизинде дүйнөлүк илим жана ааламдашуу жана санариптик трансформациялоо доорун учурдагы көйгөйлөр аттуу эл аралык илимий форумду өткөрүү үчүн Кыргыз Республикасынын президентине караштуу улуттук аттестациялык комиссияга 848482 миң сом өлчөмүндө акча каражатын бөлүп берүү боюнча Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин бюджет, экономикалык жана фискалдык саясат боюнча комитетинин макулдашуусун алып келдик. Урматтуу депутаттар, суроолор барбы боюнча? Жок, анда доошко салам аталган макулдашууну колдоо боюнча комитет чечим доошко салам, доош бериңиздер, макул. Каршы жок, көпчүлүк доош менен кабыл алынды. Күн тартибиндеги кийинки маселе Кыргыз Республикасы Министрлер кабинетинин 2022 жылдын 15 апрелдеги номер 200-чү тесмеси макулдашууга киргизилет. Баяндамачы Дүйшөева Жибек Курманбековна, Кыргыз Республикасы финанс министри орун басары. Кыргыз Республикасы Министрлер кабинетинин 2022 жылдын 15 апрелиндеги номер 200 тескемесинин негизинде өсүмдүктөрдүн карантини боюнча төмөнкү даректерде жайгашкан 2 лабораторияны жабдуу үчүн Кыргыз Республикасынын Айыл Чарба Министрлигине 35 028 000 сом өлчөмүндө акча каражатын бөлүп берүү үчүн анын ичинен Баткен облусу, Баткен шаары, Келечек кварталы, Чет Булак бир көчөсүндөгү 17 514 000 сом, Нарын областы, Нарын шаары, Мусурманкулов көчөсүндөгү номер 12Б 17 514 000 сом бөлүп берүү боюнча Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин бюджет, экономикалык жана фискалдык саясат боюнча комитетинин макулдашуусуна киргизип жатабыз. Колдоп бериңер деп өтүнөбүз. Урматтуу депутаттар, суроолор барбы аталган келишим боюнча? Жокпу? Жок болсо анда комитеттин чечими аталган келишимди колдоо боюнча алдыңызда да турат. Ошол чечимди доошко салам, доош бериңиздер, макул. Каршы жок, көпчүлүк доош менен кабыл алынды. Күн тартибиндеги кийинки маселе Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттары Маматалиевден жана Масабировдун кайрылуусу макулдашууга киргизилет. Баяндамачы Маматалиев Марлен Абдрахманович, Кыргыз Республикасы Жогорку Кеңешинин депутаты, ынтымак парламент фракциясынын лидери. Рахмат, саламатсыздарбы, дагы бир жолу урматтуу депутаттар. Бул жерге депутат мен анан Масабиров эле эмес, жалпы ушул сиздерге, баардыгыңыздарга, ушул комитетке биздин спорт школу кайрылды. Эми азыр мына көрүп атасыз, канчалаган акчаларды азыр бөлүп берип, макул берип атабыз. Ошол эле учурда алардын азыркы учурда эң көйгөйлүү маселеси, чечилбей калган маселеси бар экен. Сумма көп деле чоң эмес экен, болгону 4 000 000 сом экен. Бирок бул 4 000 000 сомдун артында бир топ мына биздин мына спортсмендерибиз көрүп атабыз, жакшы көрсөткүчтөрдү көрсөтүп атат. Мына кечээ Алматыда дагы утуп келишти. Айтор, бул алардын көрсөткүчүнө дагы 2 эсе мындай жардам болот эле деген мааниде бизге комитетке кайрылды. Анан биз баягы процедурасы боюнча ошон үчүн экөөбүз жазылып атабыз. Анан негизги чечим кабыл алсак, бул ушул биздин комитеттин жалпы чечими болот. Бул ушул спорт школага кичине болсо дагы жардамды берип калалы деген ниетте кылып атабыз. Урматтуу коллегалар, эми акча өтө деле чоң эмес экен, көрүп атасыздар. Акчаны тапса болот, табат. 4 000 000 сомду ушул спорт школага дополнительно бөлүп берип койсок, ал жерде көбүнчө инвентарлар эле экен. Инвентар, өзүңүздөр окуп көрсөңөр, диск жок экен, болбогон эле мындай жакшынакай тренировка кылып, жакшына балдарыбызды окута турган нерселерге гантель сыяктуу, бир топ сыяктуу ушундай нерселер жок экен. Ушуларды жардам берип койсок туура болот эле. Ушуну колдоп берип койсоңуздар, урматтуу коллегалар. Тескеме, эми бул тескеме биз түзгөн жокпуз, алар өздөрү бизге кайрылып бериптир. Тескемеде ушул оборудование для силовых тренировок. Булардын катыбы бизге берет. Тескеме бизден чыккан жокко дейм. Жок, өкмөттөн эмес. Бул өкмөттөн эмес. Булар алар бизге өздөрү кайрылып атышат. Бекеш Дастан Далбаевич, бунун тескемеси жок, бирок биз ушуну чечим менен өкмөткө берип атабыз. Дастан Далбаевич, эми биз комитет бизде. Түшүнүп атам, сунуш катары турабы? Ооба, сунуш катары. Минфин карап берсин деп турабы? Себеби мындай да, урматтуу депутаттар, мен түшүнүп атам, бул мектеп достижениялары өтө көп да. Ачык эле мындай карасак, бирок ошол эле кезде урматтуу депутаттар, мындай болбойт да. Өзү мен азыр башка мектептин
мындай сметаны түзө эле бек алып келсем бул дагы туура эмес өзү. Негизи процедураларды өтүш керек. Мына Минфинден өтүш керек. Кишини макулдашып аны ушундай кылыш керек болчу да негизи. А то биз мына сметаны түзүп мен эртең эле керек болсо мен 3-4 мектептин даже сметаны алып келсем болот да. Проблемалар көп да эми. Эми бул жерде Асан Давач мектепти, конечно, ар бир алып келе алабыз. Бул жерде мектеп эмес, республиканский колледж болот. Жалпы общий Кыргызстандын колледжи болот. Бир эле, андай башка колледж жок. Республикалык колледжде жок. Жок, аны мен түшүнүп атам, бирок эми бул сунуш да, Асан Давач. Я понимаю, одно дело, когда мы принимаем решение, все выделить, а другое дело, когда мы рекомендуем. Это же нормальное явление, это рабочий процесс. Предложение до фракции жөнөтсө болмок да. Эми это же лучше, когда это комитет поддерживает, правильно? Рахмат, рахмат. Кийинки сөз суроо бериш үчүн депутат Сарбашев Талайбек Насырбековичте. Рахмат. Данияр Эрмекович, эми да, мынал өткөн созувта дагы урматтуу депутаттар. Урматтуу депутаттар. Тынчталып алгыла, урматтуу депутаттар. Биякта депутат суроо берип атат, укпай калып атабыз. Өткөн созувта баягы Улук деген мырза депутат ошол Ош шаарына дагы бир спортшколго баягы теннисти кортко акча каратып бердилер да. Анан эми ал жерде чоң экен, ошо жетпей калыптыр да. Эми азыр мына Марлен Адрахмат жакшы маселе кылып атат, эми экинчи борбор калат үчтүктү. Ош шаарына дагы ошол өткөндө дагы бизге кайрылган эле да акча жетпей атат деп. Эгер мүмкүнчүлүк болсо бир 3-4 миллион ошо Ош шаарынын спортшколуна да бөлүп берсек, ушу теннисти кортко деп жакшы болот эле да. Ушу токтомго кошуп койсоңуздар эки шаарга бирдей кылып жакшы болот. Рахмат. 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 Сөз депутат Мажитова Шарапаткан Мажитовна да. Мен да кошулам, биздин коллегалардын сунушу аябай жакшы болуп атат. Бул спорт биринчиден ден соолук, балдардын ден соолугун коргогонго. Анан ошол эле мезгилде бир эле Бишкектеги эмес, мына туура эле айтты, азыр Ош шаарына дагы, анан Жалал Абад областына деле бөлсөк болот. Себеп ал жерде дагы эптеп өздөрү эле мындай ортодо топтоп алышып эле эметип атат да, спорт эмелерин курушуп алып эле эметишип атат, эптеп атышат да өздөрүнүн күчү менен эле. Мамлекет тарабынан эч болсо кичине жардам берилсе жакшы болот эле. Бул өтө колдой турган сунуш. Муну Минфин башка көп чыгымдарды токтотуп туруп эле буга акча бөлүп берсе жакшы болот эле да. Балдардын ден соолугу, балдардын келечеги, анан спорт бул биринчи орунда турат. Рахмат, рахмат. Урматтуу депутаттар, суроого жазылгандар баардыгы суроо берип бүтүштү. Анда комитеттин чечимине өтсөк. Комитеттин чечими Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин Сыдыков атындагы Республика спорттук коллежине спорттук эмеректерди алууга 2022 жылдын республикалык бюджетинен 4 миллион сом каражат бөлүп берүү жагын карап чыксын. Эми ошол эле азыр мына сунуш түштү. Ош шаарынын спорт школосунун дагы ушуну кошуп койду деп. Анда комитет ушул чечимге теннис кортту киргизгиле, анан ушуну биз берелик, ошону карап чыксын. Биз жазып атабыз. Каражат бөлүп берүү жагын карап чыксын деп. Анда комитет чечимине дош кылсаң, дош бериңиздер, макул. Каршы жок, көпчүлүк деш менен комитет чечими кабылданды. Сыдыков деп турат. Урматтуу депутаттар, күн тартибиндеги маселе аян маселе Рыскулов Думан Бекболотовичти жана Бекбаева Жылдыз Абдиматалиповнаны Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин ардак грамотасы менен сыйлоого көрсөтүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин энчиленген сааты менен Улан Сопукеевди сыйлоо жөнүндө комиссиянын кароосуна жөнөтүү боюнча комитет чечими бар. Ошол чечимди доошко салам, доош бериңиздер. Мен ойлойм, бул боюнча эч кимде суроо болбосо керек. Бул баягы эки кишини ардак грамотага комитеттин атын берип атабыз жана Жогорку Кеңештин энчиленген сааты боюнча. Мен азыр окуп кеттим го ошону. Комиссияга биз жөнөтүп атабыз Улан Сопукеевди саатка жана Рыскулов Думан Бекболотович менен Бекбаева Жылдыз Абдиматалиповнаны Жогорку Кеңештин ардак грамотасына. Анда чечимди комитет чечимин ушуларды колдоо боюнча доош кылсалам. Я.
Рысқұлов Думанбекболотто ішті. Бұны Рысқұлов Думанбекболотто ішті. Жо, үшін. Бұл жерде мындай да жоқ. Улан Сопукеев Марлен Абдрахманович өзі білет. Минэкономда көптөн бери иштеп атат. Бүгүн ден финансово-экономического работника ошого карата. А башкаларды мен чындыгында билбейт экем кишини. Думанбек Болотович бул ишеним фракциясынан сунушталган. Мен деле ойлойм, мен буну биз арда грамотаны кысып эле ошону анда ушу үч талапкердин комитет чечимин буларды колдоо боюнча чечимине дошко салам. Дош бергендер макул. Каршы жок. Көпчүлүк дош менен кабыл алынды. Урматтуу депутаттар, күн тартибинде депутат Түмөнбаевдин сунушу менен кирген маселеге келдик. Кыргыз Республикасы Министрлер Кабинетинин 2022 жылдын 20 майындагы номер 266 тескемеси макулдашага киргизилет. Баяндамачы Дүйшөева Жибек Курманбековна. Рахмат. Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин 2022 жылдын 20 майындагы номер 266 тескемесинин негизинде 2022 жылы Сокол облусунун Каракол шаарын өнүктүрүү боюнча иш-чаралар планын аткарууга максаттуу трансферттердин көлөмүн 885 миллион сом көбөйтүүгө жана каражаттарды бөлүп берүү боюнча Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин макулдашын алып келдик. Бул жерде бюджетти түзүүчү долбоорлор боюнча каражаттар каралып атат. Андан сырткары инфраструктуралык долбоорлор бар, анан социалдык долбоорлор, ошол долбоорлорду ишке ашырууга 885 миллион сом бөлүп берүү боюнча макулдашууга келип турабыз. Колдоп бериңерди өтүнөбүз. Рахмат. Сөз суроо берүү үчүн депутат Бекешев Дастан Далабаевичке. Мен жалпысынан колдойм, бирок бул жерде мына иш-чаралар боюнча строительство мусороперерабатывающего завода 135 миллион сом каралып атат. Эми бул жерде чындыгында инвесторду тапса жакшы болот эле да. Кандай дейсиз ошол боюнча? Жок, 885 миллион. 885 миллион. Мен айтып атам, строительство мусороперерабатывающий заводко 135 миллион сом каралып атат. 2 миллиард сөз болгон эмес, кайяктан угуп калдыңыз? 2 миллиард сөз жөнүндө сөз бул башынан чогуу Сокол ошол Кара Көл шаарын өнүктүрүү боюнча деп иш план бизде карап атканда ошондой болуп каралган 2 миллиард боюнча, бирок бөлүп берүү акчасы 885 миллион деп атабыз. Ошол таштандыларды кайра иштөөчү завод куруу боюнча баягы инвесторлорду таппаганына байланыштуу анан ошол бюджет образующий деп хотя бы ошолорго жиберүү деп атабыз да. Жибек Курманбековна, бул вообще негизи иш чара боюнча Горкенештен өтүп мэриядан бекитип анан кабинге келгенде ушундайбы же бирөө жазып алып мындай ручка менен а мындай боло берет экен деп просто мусороперерабатывающий завод ал чындыгында билбейм ушунча суммага болобу болбойбу. Бул жерде мэр города бүгүн болгон жок, бирок ошол баардык иш чаранын баары ошол город Караколдун мэри аркылуу жазалып ошол аркылуу келген. Бул иш чараны министерство экономики жасаган да, потому что баягы экономика өнүктүрүү жагы деп ошолор карап чыгарышат. А мен экономикада эч ким жок го биякта. Просто айтса жакшы болот эле, ошол мусороперерабатывающий завод эле боюнча меники мындай суроо болуп атат да, башкаларды анын кылыш керек сөзсүз. Ушуну чындыгында инвесторду тапса жакшы болот эле, же ГЧП аркылуу кылса болот эле да. Бул акча бере турган завод да, азыр мен билбейм, муниципалдык предприятие өзү ошону курса канча. Мына биз 16 миллион евроны таппай жатабыз Бишкекке берилген кредит. Мусоросортировочный завод деп коюшту да, перерабатывающий эмес еще. Дастан Далабаевич, булардын баарынын проеги бар, эми
баягы иш жасайбыз деп акча бөлүнсө ага да каршы болобуз да инвестор таап деген. Жок, жок, жок. Эми өзүңүздөр ошол Бишкек шаарындагы полигонду көрүп атасыздар. Ошол Каракол шаарына дагы бир жакшы иштерди кылып, ушул жакшы проектилерди жасап, бир пилотный шаар кылып, ошону көргөзөлү деп. Туура, Акылбек мырза, биринчиден эч ким каршылыгын көрсөткөн жок. Мен суроону берип атам да. Эми билесизби, 135 миллион сомго мусорну сортировка, мындай перерабатывающий завод курулабы, курулбайбы, анын дагы белгисиз да чындыгында. Да. Рахмат. Кийинки сөз депутат Сурабалдиева Эльвира Жыгалбековнада. Мен колдойм, бирок бир эле суроодо урматтуу финанс министринин өкүлү жанакы айтып кеткен балдарга ысык тамак аш боюнча ошого каражатты табыш керек. Көп маселени эми мен бияктан тиги забастовка устраивать эткен жерим жок, бирок деген мен коллегалар да бир жолу чыгып кетет элем да. Көп нерселерге биз каражат таап атабыз, балдарга жеткенде каражат жок болуп калат да. Бул туура эмес политика, саясат. Сиз финанс министринин өкүлү орун басары катары ушул маселени да жеткирип коюңуз, жетекчилигиңизге. Биринчиден, экинчиден Акыл мырза айтып кете турган нерсе, мусороперерабатывающий завод, мусоросортировочный завод бар да. Ошондо мусороперерабатывающий заводко 22 миллион евро келгенде жарты акчасы урдалып, бул мэр, мурдакы мэрдин айткан сөзүнөн да, анан салынбай калган да. Анан бүгүн мусоросортировочный заводду каратабыз. Бирок Кыргызстанга бир мусороперерабатывающий эле завод керек деп айткан. Анткени этот мощность имеется в виду переработки, у нас потребность ошончолук болот экен да. Азыр ошондо Караколго мусороперерабатывающий завод салдырам десеңиздер, бул абдан аз каражат, билбейм кандай мощность кандай болот. И мындай емкость ошончолук жетеби дегенге мен күмөн болуп атам. Бир эле жерден салыныш керек деп бул жана эксперттер келгенде айткан да. Бишкектин как раз 1 май районундагы полигондо айтып атам да. Ошактан салганда бүт Кыргызстан боюнча таштандыларды переработкалаганда бир эле завод керек деп айтышкан. Ушуну бул кандай чогулуп калат сиздин оюңузча? Эки жерге завод салынабы келечекте? Же биз Бишкектеги таштандылардын баарын Караколго кийин алып барабызбы? Пландар кандай болот да? Эми жакшы болуп, жакшы курулса Караколго да алып барышыбыз мүмкүн. Эми Бишкекте жок болсо алып барабыз да. Курулбай мына бөлүнгөн кредитке, грантка келген акчаны жеп алышып бүгүнкү күнгө чейин курулбай турат. Эми анын баарыбыз түшүнүп турабыз. Эми бөлүнгөн акчаны туура иштетип, ошону куруп бир мамлекеттин алдыга жылыш үчүн кандай ошол сиз айткандай переработывающийин өзүнчө кылган бардыгын туура чечип, туура чечим кабыл алып туруп ошону бир мындай айтып атам, пилотный кылып бир көрөлүчү мамлекетибизде болот бекен ошол иштер же болбойт бекен деген эмен максат менен бүгүнкү күнү ушундай чечим кабыл алып, проектилеринин бардыгы дайын. Өткөндө Акылбек Сөнбекович дагы барып өзү да көрдү. Ошол эми сиздер колдоп берсеңиздер ушул ишти эртерээк баштап эрте ишке киргизсек деген эле ойдо. Рахмат. Илгер Жыгалбековна, мен жана балдар боюнча сиз көрүп атасыз, вот 2 жылдан бери да жөлөк пулдарды абдан көтөрүп атабыз. Биринчи күндөн баштап көтөрдүк. Айлык пулдарды көтөрүп атабыз. Азыр эми башка тармакта сиз өзүңүз айткан эле тармакта 5000, 6000 алат дегендердин айлыктарын да көтөрүп атабыз да. Анан 600 миллион менен эле бүтүп калбайт да. Минобразование үчүн жакшылап тактап эмеш керек. Анан баягы мен күнүмдүк азыркы болуп аткан ситуация боюнча алып келип атам. Если акча болсо ал жагынан эми көтөрүү жагын биз көтөрбөйбүз деген маселе эмес да. Ошон үчүн анан баягы мен уверенный жак айтканым, баягы бюджеттик мыйзамда деле бар да. Например, если быйыл каралбаган каражаттарды эмки жылдын бюджетинде каралыш керек 1 январдан баштап дегенчи, ошол жагын айтып кеткем да жаначы. Рахмат. Кийинки сөз депутат Абиров Жаныбек Болотбековичте. Жибек Курманбековна, бул каражаттар уже барбы э бюджетте? Биз макулашын бергенбиз, эми бар ошо. Бар ошо. Анда могу, мен депутаттар сөзсүз каршы болбойт бул жактан. Ар бирөө түшүнүп атат да. Анан мен могу эле бир нерсени таң калып атам. Мен просто мисалы, урматтуу коллегалар, Бишкек шаарында 4 муниципалдык рынок ачылган. Бир да сом пайда алып келбейт азыркы учурда. Вот Орто Сай, Дордой,
уже бүт муниципалдын жерлер болчу да, анан азыр вот развитие өнүктүргү могу мен түшүнбөйтүн проектный предложение по строительству крытого рынка. Бул ижарага берилет да, торговый места. Балким Акылбек Тогузбаевич, сиз ошол жактан шайланып келдиңер, 2-3 парк деле заместо этого салсач, Каракол шаарына көбүнчөсү бизге Гарналышка келишет. Анан бүт бар, мен каршы эмесмин. Биздин шаарлар бүт бар өнүгү берсин. Мусор перерабатывающий болсун, жолдор жакшы болсун, тротуарлар бүт жака макул мында спорт комплекс, крытый базар деген бул өнүктүргө эмне кандай пайдасы келет? Акылбек Тогузбаевич, мен түшүнүп атам, каршы эмес, мен просто мисалы да, мына 4 Дордойдо пайда алып келбейт, Орто Сай базарында пайда алып келбейт да. 2 чоң базар, муниципалдык 3 гектардан берилген жерлер. Вот ошо мисалы, вот Бишкек шаарында сөзсүз арендасы көбүрөк да. Анан алардын биз сурасак, комиссия түздүк, сурасак алар айтат, арендага берип атабыз. Анан каруулчуга төлөйлүк, тиге төлөйлүк, буга төлөйлүк, анан арендатор жок, тиякпен ошолтоо менен, в общем, ноль да азыркы учурда. Анан просто менин оюм, жеке менин оюм, балким мен түшүнүп атам бүт эле. 150 миллион блин, 3 чоң парк. Гилтеген парк. Там можно и силердин атыңарды берип койсо болот, паркты, тиги бүт барына берип койсо, шикарный, именно шаарга керектүү нерсе болот эле да, ну базар эмес да. Ну, жеке менин оюм. Рахмат. Кийинки сөз суроо берүүчү депутат Алтынбеков Айбек Алтынбековичте. Рахмат, Данияр Эрмекович. Жибек айым, акча каражат бар да, 885 миллион. Да, бар. Акча бар. Башында угуп калдык 2 миллиард деп. Ал акчаны да жылдын аягына чейин таба алабызбы? Жок, ал ошо таба албаганыбыз үчүн 2 миллиард деп башында планировать эткен, ошон үчүн план мероприятияны баягы тапкан акчабызга эле түсүп келдик да, 885 миллион. Акылбек Тогузбаевич, айтсаңыз ушул 885 миллион менен ушул иш чаралардын баардыгын бүтүрүп ишке киргизгенге канча убакыт кетет? Баягы жолдорду ошол мындай ажыатканаларды ошону баягы туристтер келгенде уялбагыдай кылып жакшы кылып курганга бүт проектисинин баарын даярдадык. Ошолор мындай жолдор, ошолор быйыл күзгө чейин бүтүш керек да, Кудай буюрса. А калган мынау базар, жанагы мусора переработывающий заводдор кийинки жылы толугу менен бүтүп ишке кириш керек булардын баардыгы. Туура. Колдошубуз керек. Урматтуу депутаттар, эми чын дегенде мен билгенден биринчи жолу ушул бюджеттен ушул бир шаарды колдоо өнүктүрүү боюнча акча каражаты бөлүнүп атканын мен биринчи жолу көрүп атам. Кудай буюрса бул жакшы ишке ашып кала турган болсо, биз дагы кийинки ушул жерди көрүп, ушул жерден бир үйрөнүп, биз дагы мына Базар Коргон шаары жаңы шаар, ушул Базар Коргон шаарын өнүктүрүү боюнча дагы биз ушундай сунуштарды алып келсек, урматтуу биздин кабинин кабинин колдоп бере турган болсо, анда биз жылына бирден чоң жаңы шаарларды өнүктүрүп алабыз деген ойдобуз да. Анан урматтуу депутаттар, мен сиздерге бир сунуш кылайын, сиздер мен колдоп бересиздер деп ойлойм. Мына дайыма биздин жыйынга дайыма ушу Минфинден ушу замминистрибиз Жибек айым келип катышып атат. Биз жогоруда биз тааныган, билбеген адамдарды биз баягы жогорку кеңештин сыйлыктарына сунуш кылып ушул жерден өткөздүк да. Мен Жибек айымды сунуш кылат элем, эртең ден финанс деген ушул кол саатпы же бир грамотабы, бир жакшы бир сыйлыкка сунуш кылып койсок, ушуну урматтуу депутаттар колдоп берсеңиздер, биз тараптан аябай жакшы иш болмок эле. Рахмат. Рахмат. Мына Айбек Алтынбековичтин аябай жакшы сунуш түштү. Чын айтканда Жибек Курманбеков ар дайым биз менен тыгыз иштешип, биз көптөгөн маселелерди чечкенге бир жакшы шарттар түзүп берилет.
Ошондуктан мен ойлойм, бүт депутаттар комитети мүчөлөрү Айбек Алтынбековичтин сунушун колдосо керек деп. Ошо Айбек Алтынбековичтин анда сунушун дошко коёюн. Кол саат боюнча жок, экини болбойт, бирөөнү беришибиз керек. Кол саат боюнча анда комитеттин чечими менен биз ошону чыгарып берип, анда Айбек Алтынбековичтин сунушун дошкосон, дош бергилер макул. Каршы жок. Көпчүлүк менен кабыл алынды. Анда урматтуу депутаттар, суроого жазылгандар. Анда сөз суроо берүү үчүн Масабиров Талыбек Айтмамадовичте. Рахмат. Эми алда коллегалар айттыбы, жакшы көрүнүш, эми ар бизде көп деле шаарлар көп эле эмес шаарда. Жаңы шаарлар болгондо дагы айтып кетти азыр Базар Коргон шаары, андан башка шаарлар да бар. Негизи шаарларды өнүктүрүүсү керек. Каракоолдо көптөн бери көтөрүп аткан маселелер бар. Өзгөчө жолдун бузулушу боюнча көп маселелер көтөрүлөт. Мына жакында деле акыл ой тогузбайсы өзү барып ошо жол маселелерин көтөрүп келди. А мына жерде тактоо иретинде эле да таштандыларды кайра иштетүүчү завод куруу деп турат. А чаралар болсо шаардын тургундарына жана коноктору үчүн шарттарды түзөт. Алмашып калган окшойт бери. Жүз отуз беш миллион деп турат. Эми таштандыларды кайра иштетүүчү завод куруу милдеттер. А чаралар болсо шаардын тургундары жана коноктору үчүн шарттарды түзөт. Өкөэки мындай эме болуп атат да. Как мера эле болуп атат. Эми ошо если кайра иштетүүчү завод куруп алсак, бул ошол баягы жаман жыттардан же коноктордун тургундарына эме шарт түзүп берүү боюнча деп. Жок, кичине эме окшошпой калып атат да. Эми бул план мероприятияны министерство экономики кылды. Жок, просто таштандарды кайра иштетүүчү завод куруу деген эми экология шаардын Каракоолдун экологиясын чыңдандыруу, таштандарды тазалоо жаратылышы эме жанагы зеленый город, жашылдандыруу шаары деп койсоңор болмок да, анан бул шаардын тургундар коноктор үчүн шарттатуу жанагы мен азыр окуп калдым э деп. Анан жок, башка жагында жалып турат да, мына жарык көчөлөр эме жарыктандыруу, ошолорго мына лампалар сатып алып, ошо коноктор тургундарына шарттарды түзүп берүү, жарыктандыруу, тротуарларды куруу, спорт комплекс биле ошол жака кирип кетет да. Жанагы коноктор келген коноктору анан тургундарына түзүлүп бере турган. Анан акыркы суроом социалдык долбоор боюнча эмнеде чечил документтерди даярдоо жана заманба бассейн, мини футбол, баскетбол жана волейбол аянтчалары бар спорт комплексин анан дзюдо залын 60 миллион деп атат да. Ошо даярдаткан документтериби же ошо курула турган комплекстин баасыбы? Акыркы социалдык долбоорлор. Жок, куруу полный ушул документтерди даярдоо жана куруу чогуу. Бул жерде уже баягы даяр проектлери бар. Ошолордун негизинде анан ошон үчүн ошол чогуу даярдап деген эмес да, тактап. Эми акыл тогузбайчы мен сунуштап коет элем, бул эми баары тең эле волейбол, мини футбол, баскетболдор бар да. Анан сунуштайт элем дзюдо бир мындай күрөш залын куруп койсо эмне үчүн дегенде дзюдо күрөш түрү 200 ашык мамлекеттер мүчө да. Туризм жагы дагы өнүгөт эле. Мен канча да мындай айтып келатам, көлдө бир чоң спорт мындай көрүүчү зал курса, эгерде бир кандайдыр бир бизде мындай чемпионат Азия мындай эркектер арасында дүйнө чемпионаты эч качан болгон эмес да, бүгүнкү күндө эл аралык нормага жооп бере турган зал жок. А көл мына Каракол мындай укмуштай мындай биздин көл Кыргызстандын бермети деп коет.
Eğer de bir sportmenler gelse, gelirimde mamleketler gelse, 100'den aşık mamleket gelip kaçıkan mümkünçülüğü var. Oşamen de koşu turistler gelirdi. Bu ne Akman Tozbaşı, hem çoğun proyekti 880'de. Bir oşu, Jakşınaka, bir karakolun barbarını kurup koysanız, bu uçuşu oldu da. Rahmat. Rahmat, hurmatlı deputatlar. Anda sunuş var eken, komitet seçimine söz Bekeşov da Sandalabayevda. Biz makulduğunu berelim, birok seçimge jazıp koyulu sunuş katarı kabinge. Şul jaşılçağa, jaşılçağa aksiyaga boyunca karakol akça görsötülsün de, sebep mına biz bazarlarda kurup atabız, birok bu negizi turistik gözü şarda. Туристик шаар болгондо мен депутаттарга кошулам, негизи парктар болуш керек. Ошо биз акчаны бөлбөсөк уят эле болот го. Ушундай кошпойсок ушул чечимге. Да, жашылдандыруу. Рахмат. Урматтуу депутаттар, анда комитет чечими 20 майындагы 266 тескемени колдоо боюнча комитет чечимди дошко салам, дош бериңиздер. Макул. Сунуштарды эске алуу менен. Каршы жок. Bir döşmen kabul alındı. Gün tartındaki giyinki masalı Kırgız Respublikası Ministerlik Kabinetinin 2022 yılının 27. mayındağı nomer 289. teskemesi Bayandamaçı Düşeyev Cibek Kurmanbekovna Kırgız Respublikası Finans Ministerinin orunbasarı. Rahmat Danyar Mekoç. Kırgız Respublikası Ministerlik Kabinetinin 2022 yılının 27. mayındağı nomer 289 teskemesinin negizinde Kırgız Respublikası Ministerlik Kabinetine karıştuğu jeke malumatlardı korgoo boyunca mamlekettik ayındıkı finansılık materialık teknikalık kamsızdoogu 19,46,000 сом бөлүп берүү боюнча Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин бюджет, экономикалык жана фискалдык саясат боюнча комитетинин макулдашуусун алып келип атабыз. Колдоп бериңерди өтүнөбүз. Rahmat, hurmatlı deputatlar, atalgan masele boyunca sorular var mı? Soruları yok olsun da komitetin çeçimi, koldo boyunca aldığınızda da turat, komitetin çeçimi doş kısalım, doş berinizden makul. Karşı, çok bir doşmen kalı alındı. Rahmat, hurmatlı deputatlar. Gün tertindeki maselerde garap cintiktadık, gün tertinde bize daha 2-3 maselemiz var. Al biz javu eşin artında karayız. Sebep DSP dokumentlerle. Oşonduktan